халил бапаев чыйрак бала повесть биздин губаладан салынған бир бөлмө бир дализ айбандуу тамыбыз элдин катарынан обочороок орун алган эшик алдында көлөкөлөш үчүн атайылап төрт бурч отургузулган төрт түп өрүгүбүз бар алар эбак жетелеп мөмө беріп, шақтары бири бирине айкалышып калган бир өрүктүн башына чыксаң анысынан экинчи өрүккө анан жанындагысынын шагына аттап кете аласың ошондой айкалышып өскөн өрүктөрдүн шактарынан улам көлөкөсү да калың жерди шыпырып суу сээп шырдак үстүнө төшөк салып койсоң бешимге чейин козголбой олтура бересиң жалгыз дарактын астында олтургандай көлөкө кууп кийиз жылдырбайсың корообузду айланта өстүрүлгөн жемиш дарактар да арман түрлүү мен агат ичин жумшаткан алты тиштүү культиваторды тартқан атка минем агат башына барганда аттын башын узактан кайрбасам пасреңкесине ат бутун салып алса культиватор қармаған кишиден жеме угам жеме гана укмак турсун оозу мурдум калтырбай тилдейт ачуусу катуу келсе жерден кесек алып жон аралаштыра урат саратан жеген кесектин қатулығын айтпа тийген жери заматта томуя чыгат гозо арасындагы агаттын буу башынан о башына он он бир жолу каттагандан кийин түшкү нанүчтөгө чыгып үйгө келем атымды дем алдырыш үчүн беш алты кучак бедени артып алгам атымды четки өрүктүн түбүнө байлап жүгөндүн ооздугун чыгарып бир кучак беде таштап койдум апам дандырдан жаңы эле бышкан буудай нанды үзүп жаткан экен каңылжарыма кандайдыр бир жагымдуу жыт бур дей түштү көкүрөк кирей искеп алдым ошол замат оозума шилекейим пайда болду кылт эткизе жутуп койдум төрт өрүгүбүздүн калың көлөкөсүндө атам агаларым алибек жали жунус отурушуптур мен барып кошулдум атам мага мээримдүү жылмайып жаныма кел менин кичинекей керим" деп оң каптал тарабына отургузду. аңгыча апам бетине сейдана сеп, каймак сүйкөгөн 5-6 ысык нанды дасторкон үстүнө этияттап койду атам ысықнанды нанды жакшылап қармай албай папалап жатып сүйлөдү балдарым алгыла ысығында да жегиле быйылкы дыйканчылыгыбыздын буудай наны жеткен де бар жетпеген де бар ушунчалыгыбызга шүгүр тоба. быйыл пасырауыз көңүлдөгүдөй түшін берді бу болсо силердин ырыскыңар отуз адырдагы карван колдогубуз сепкен буудай арпабыздын көрүнүшү да жаман эмес азыр сүтү толуп сары тал болду Жақында анында қызылын алауыз. той тое жегиле суусасаңар жата қалып арықтан су жутуп оласыңар мына силер да көзге көрініп кол арага кирип құдай кудай беріп барың ер жетіп жетип ар ким өзүнчө үй бүлө курсаңар бүгүн әлбектің үйіне ертең жәлінің үйіне бүрсүгүнү жұныстың үйіне анан арқы күні камилдин үйіне барып даам татсам бирөөлөр сыйга чакырса жок бүгүн паланча уулумдукуна бармак элем деп бой көтөрсөм силердин балаңарды көрсөм анан оң колума алибектин баласын жетелеп сол колума жунустун кызын бастырып артыман камилдин баласын ээрчитип жүрсөм сый үзүрүңөрдү көрсөм анан өлсөм арманым жок эле атамдын көзүнүн кычыктарына жаш пайда болду кыялдангандай маңдайындагы керилип жаткан олокон тоосун карады ушундан азыр эле үмүттөнүп олтурган таттуу тилегинин орундалышы канчалык алыс көрүнүп көрүнбөй мунарыктап турганы байкалды анан көөдөнүн толтура дем алды да каниет кылды тигине олокон тоону көрүп турасыңарбы көрүнгөн тоонун ырагы жок силер да эртең эле эр жетесиңер менин да колум узарат сөзүм сөз болот көңүлүм жайланат бакай уулу гана эмес бакай үп болуп атагым чыгат Бақаятту дыйқан тамырчы чечен мейнеткеш чоң атабыз өткөн экен деп ысмы урпактарыма айтылса атамдын ушундай бир зарыгып күткөн жакшылык үмүттөрүн жакындаткым келди көңүлүн жибитип ишенимин бекемдегим келди чыдап тура албадым ата ушу бейпилчилик күндүн берекесин берсин биз чоңоебуз эр жетебиз анан буюрса мынабу буудай наныңызды актайбыз Озыңа май айланайын ылайым ниетибизге жетели кайры о кайры уу кулагым силерде айта бер Қа, ба камилдің камилдин сөзүн уктум уктум балаң келечектеги ниетин айтып жатат камилим башка балдарма қарағанда чыйрак ушу шығат. бирдеме чыгат антып башкалар антип бе. дейсиңби ойлойт дечи бирок ушунуң ә, Жаратқанға жаратканга шүгүрчүлүк мына балдарың кол араға жарап кашыңда Өмір өмүр бою эле беш салааң бешилик болып, мээнет тартам деп ойлобо сабыр тур эртең балдарың чоңоет үйлөп калыңдын азауын тартып да та олтурарсың буйруса балпайып балдарыңын төрүндө отуруп даам алыс емес. алыс озың амай, айтқаның келсін ылайым ошондой эле болса экен апам оозун жыйып ала электе көчө тараптан үн чыгып салам айтылды ассалому алейкум кудаю конокко орун бар бекен алейкум, ассалам бар бар өй арзыбайсыңбы кайдам кайсы шамал айдап ушул ә, эле өзүбүздүн керме тоонун шамалы айдабаганда анан каердики болмок биз мейман менен учурашкандан кийин ар кимибиз өз жумушубузга кеттик каш карайганда үйгө келсек атам менен мейман дале маектешип отурушуптур тамактанып отурган кезибизде да атам өз үй бүлөсү жөнүндө айтса бирде мейман өз үй бүлөсүнүн ал жайы тууралуу баяндайт эки күн эки түн асиретдешсе да экөөнүн сөзү түгөнчүдөй эмес анткени мейман атам экөө бала кезден бирге чоңоюшуптур үй бүлө курушкандан кейін басқа айылда жашап қалышыптыр Сөздері түгенбей боор батырышып асреттешкендері ошондон улам тура балам балалы болғанды білесің? дечү атам э бул сөздің маанисине ошо кезімде түшүнө бербептірмін Кейін бала чоңойту түйшүгү башыма келгенде бе. чынында эле бала чоңойту оңой эмес экен баланы жөн эле боюн өстүрүп эмес акыл эсин токтотуп бутуна тургузуп ел жұрттың керегіне жарағандай адам кылуу кыйын эле екен экен анан деп сөзің коштоду мейман бала өз ғаныңдан жаралады ошондықтан ал ыйык та қымбат та бала сенің өмүрүңдүн улантуучусу сенің мурасчың жашоң мына ошол балаң менен уланат Өмірім улансын деп атым өшпесін деп изим қалсын деп бала чоңойтобуз да анан алып қысталып жүріп чоңойткон балаң иштебей көчө таптап қалса атаның да эненин да азабы анда өлбөгөн төр қалат, калат элдин бетин карай албай башың жерге салынат көңүлүң чөгө, чөгөт ындының өчөт ушундай баланы неге чоңойттум экен деп ичиңден бушайман болосуң э аны бир айтасыңбы эки айтасыңбы деп меймандын оозунан сөзүн жулуп алып сүйлөдү атам балаң элдин уулу болып өссө көңүлүң көтөрүлөт ошондой бала чоңойтконуңа ыраазы болосуң эл алдында жүзүң жарык сөзүң да баатыр мына ушундай жакшы үмүт менен уул кызыбыз чоңойсо карыганыбызда бизге да үзүрүн көрсөтсө деген тилек менен түн уйкубузду үч бөлүп күндүзү да көчүгүбүз жер жыттабай түйшүктөнүп жүрөбүз балдар болбосо бизге эмне жетпейт ата эненин балага деген мээримин айтып берүүгө сөз жетпейт деп сөзгө аралашты ар жақта пияз туыра отырған апам бул сырды согончогу ғана бала төрөгөн эне алақанын чор қылып нан тапқан ата жақшы білет тұра тура бала ойтқанның азабы да рахаты да бирдей жумуштан шалығып келгенде балдарыңды бір жыттап алсаң ес ала түшесің рахаттанасың чарчаганың билинбей калат а кокус наристең чырныктап калсачы илдетинен айғып кеткеше үстіне үйіріліп түшіп, эмне кыларыңды билбей есің ойт. канткенде тезірегі айыктырып аларыңдын айласын таппай дал болосың. Ойлана берип чекеңе бырыш керет. Иші кылып бала торолтуунун азабын айтпа мындай мээнетибизди балдарыбыздын билгени білет, билбегени билбейт деп апамның сөзін коштоду атам ата деле эне деле бардык акылын күчүн балага сарп кылат деп атамын сөзүн улады мейман балам жесін, балам кейсін десек эки төрт анан кээде үй бүлөлүктө жетішпегендік бола қалса, балаң түшінбей тултуңдап таарынганда сай сөгіңді сыздатады Жетішіп тұрса, ата өз баласынан эч нерсени емес пе Бақай ордунан тұрып, киініп жатқанда қороз араң бір чақырған. Сыртқа шыққаны көлөчүн кейіп жатып қайрыны ақырын түртүп ойготту тур бир даамдурак тамақ жаса мейманга жасайым палоо басам балдарым да жесин экөөнүн сүйлешкенінен улам мейман ордунан түйшөлүп койду экөөбүз кобурап қоуырап уйкусун буздук окшойт сиз да қаты сүйлөп өзүм деле азыр тұрып оқатқа кам жатқам жаткам мейман жазықтан башын көтерді жанын сыйпалап наспайын таап тілінің астына чымчып салды е e, алдыңбы деди бакай кечэ жөө көп жүріп чарчап қалсам керек катуу тартпадың ба ә укмуш тартат екенсің қарасам чалкаңдан жатыпсың ойготуп кырыңдан жатуыңды сурандым оң жамбашыңа одарылдың, ошондон кейін қоңыруың басылды ә, мұрда мындай адатым жоқ эле улгая түшкөндө пайда болды. кейде өзім да сезіп уялам анын эмнесине ұялмақ элең коңурук тартуу эркектин жишанасы. кантсе да жакшы эс эми рұқсат берсең жөнейін а ә, шашылба кемпирим бір ысык тамақ жасасын Бір пиаладан чай ичели эртең мененки ырыскыны таштаба жолуңа жакшы эртелеп жолугууга макулдашкан кишинин үйүнө барышым керек ә, барасың бир эки пиала чай ич іш. қандай ишиң болса да бар бір сааты чыққанда бүтіт арадан чай кайнам уақыт өтпөй апа мастыбызға дасторкон жайды чоң сапал табаққа титрете салып палоо алып келді. о аяшым качан басып жиберди эле бул палону а аяшыңдын турганы качан силерди оокаттанып алсын деп өзгөндүн күрүчүнөн аш бастым шашпай отуруп жеңиз астыңарда улооңор да жок бир эки чакырым жөө басканда эле курсагыңар ачат менин абышкам да базарга барат үйдө эки үч чейрек жүгөрү бар эле кечэ араба менен дан базарына апарып койгон ошону пулдайт бала деп жүріп бечара ауышқанның жаны да тынбайт чакыр балдарды да турушту беле турушкан жуынып жүрүшөт го чоң сапал табаққа үймөлөй салынған палоның үстіне тооктун етін анан бий алма басып басыптыр атам бычак менен тооктун етін майдалап жатып көтөрүлө сүйлөдү көзүн көрүп мактабайын кайры кемпирим машты келтире басат даамдуулугун айтпа жеген сайын жегиң келет тооктун этин мақтай албайм кантсе да тооктун эти да анан мынау биалмага қошып, аш қылғанда чайнабай эле жұтып саласың ғо табақтағы аш бөксөрө түштү апам чайнектегі көк чайдан куюп мейманға да атама да сунууда мейман бір-екі пияла чай ішкеннен кейін майлық іздеп қалды. «Дағалыңыз, алыңыз майлық берем сізді жебей деп атайын майлыкты жаныңызга койбодум деді апам Ө, көп жедім тойдым абдан даамды болған екен мен ғой жедім сүйлөп жатып бақай алмады албады ә, жедім алдына аш қой екі қолым бош қой дегендей дасторкондо аш екі қолым бош ә, алғыла балдарым палудан атам мейманға балдарын қайрадан таныштырып кирди мұнауы ормой отургандын аты жунус колхоздың арабасын айдайды мұнысы болсо пахтада табелче үш қызым мектепті окуйт төрт жұма қалды. қалды. адырга машақ тергені алып кетишкен келише Бұл камил кенже ұлым. кенжем ушул жеңесинин тракторына су куюп берет о құдай берген киши У уучуң тола екен, балдарыңдын өмүрүн берсин а ушулар чоңойсо кемпирим экөөбүз үзірін көрсек дегенде екі төрт а көрөсүң бақай көрөсүң Ниетті түздөп жүре бер жақсы ниет жарым алғыла алгыла маштан аштан тез тез алып жеп қойғыла. табакта аш қалмасын уал болады. жедік ата тойдық. Қана, менің көзүмчө бірден алгылачы көрөйүн тиги тооктун этин тукумду алтырбай кошуп алгыла опбали адамның қайраты тамақ жегенден да билинет қана дағы бірден тойдық ата абышка Өзіңіз алыңыз балдар жесін деп жатып жебей қалдыңыз. ата балалу тоқы қық тийбейт деген үші деп апам атамды аяды деп табаққа еңілді атам біздің палоого тойғануымызға көзі жеткенден кейін. сапал табақта екі үч эле алым аш қалған атам сөөмөйүн иіп шыпырды да екі үч алды балдарым жесін, балдарым тойсын деп атайын сөзгө алақсып жебей отырған оқшайт эки үч алым ашты шыпырып жеген болды. артынан бир сындырым нан жеп эки пиала чай ішті анан шашып тұрған мейманын узатууга короого чықты. атам дайыма биз тамак жеер алдында же тамак жегенден кейін кеңеш насаатын айтчу жакшы окугула балдарым көптү билсеңер акылдуу болосуңар жашооңор оңой болот турмуштун сырын билесиңер чоңойсоңор силер да билимдүү адамдардын жолун жолдоп инженер болуп жер казып кен табасыңар же мугалим болуп бала уктасыңар а балким мичуриндей жер жемишти арбын алган багбан болосуңар эгер илимпоздукка көзүңөр жетпесе дыйкан болгула күнгө ишемби болчу атам качырына чомтокуп жатты кайда барасыз дедим атама ошко барат балам саан уй сатып келбесе аксыз калдык анан калса жууркандардын ичи да тытылып мен да барам дедим қой балам базарда сага эмне бар үсті башыңда жупуну барам ошту көрүп келем эмне бар сага адаштырып жиберип оштун қайсы тар көчөсүнөн издейин сени барам барам дедим өжөрлөнүп эч кайда жоголбойм тарынғансы бары басып кеттим бир кейін кийин қарасам атам апам екі тең эмне кылабыз дегендей бирин бири тиктешип туруптур барайын ата ушу турган ошту да жакшы көрө элекмин кошсоң кошуп алчы ошту көрсө көрүп келсин эч болбосо сен уй сатып алганча качырыңды кармап турууга жарайт го деди апам анан калса көзү ачылат жакшы жаманды көрөт атам бул сөзгө ынанып калгансыды анда кийиндир кийиминин болгону ушул же коңшунун баласынын бейкасам чапанын сурап берейинби бермек беле берет киши көзүнө да мен апам сұрап келген қоңшының баласынын бейқасам чапанын кейдім атам қачырына минді да маға қолын сұнып бұтымды теп деді мен атамның бутун тээп учкачтым атам алақанын жайып апамды қарады о мин, орыз базарыңды берсін! —- деп бата берді атам өз кадимки лангар үстіндегі беш қоныш жайлосының бір қия жолына түшіп азим ошқы жөнедік. келе келатабыз атамдын эки буту тынбайт темингени теминген кээде качырдын сейриндеги кытыгыны шиш менен сайып коет буга жедеп көнгөн качыр тоготпойт өз ыргагын жазбайт атамдын ачуусу келип сейриндеги кытыгына шиш менен дагы катуу катуу сайып коет качыр бир азга жортмуш болот да кайра өз басыгына түшөт жол узак анда санда гана каарыкка бараткан кербендер кездешет каарык дегени хорок шары кербенди эшекчен киши жетелейт алдыңқы төгі қоңғыро тағылған қоңғыро те алыстан угулат да алыстап кеткенде угулар угулмаксан ұғыл болып барып жоголот мен қачыр үстінде атама учкашып келатып ұқтап кетіп чалқамдан жығыла жазадым атам сезіп қалып мені құры менен беліне байлап алды керели кечке жол жүріп күйігімді ошқа келдік. Атамдың бир танышының короосуна кірдік мен үшін бары жаңалық жүзімдер салаңдап тұрады арықта билектей суы шылдырап ағат кабактын ичинде үні тааныш бөдене сайрайды атам үй ээси менен көпкө сүйлөштү чай ішкеннен кейін жат жатқа келдік үй иесі кер мұрыт жигит ал мұрытын улам улам чиралта сылай беріп бір уақытта мейманчык иш кылалык деді атам мейли деді да аны ээрчий басты анан маға қарап. а бұл жигитча отыра турсун үйден бір аял шықты да жығаштан жасалған секішеге төшөк салды чай уақыттан уақыттан кейін атамдар қороғы кірішті. үй есі мына чорпаяға сіз сиз угулчангиз белен Деді да өзі ары жақтағы жығаштан жасалған сөрүгө шығып кетті. мен атамдан анын жайын сұрадым. атам жай түшіндірді. Теге жығаштан жасалған бийик үйдү дейт жайында жатат жел ұрып салқын болот мен үйдің үстіне үй салынғаның бірінші көрішім таң қалдым ошондой бейік үйді уктоого қызықтым қандай кішілер екі қабат үйге уктайт болды екен деп суктандым бирок мен жашаған беш қоныш жайлоосу тұрғынбай аканың балақанасынан жүз есе биік экенине ақылым жетпептір эртеси таң азандан мал базарга келдік. атам аяқ быягына назар салды тиги четтеги музоолуу кашка уйду таргыл кунажынды кармап турган жигиттин жанына басып келди сырткы кийимине караганда сыягы чоң алай тараптан келгендей атам акырын басып келип мал ээсин карабай туруп акшыйраак уйдун куйругунан кармап катуу булкуп оңго солго теңселтип койду мунусу уйдун баасын түшүрүш үчүн арыгыраак кичирээк деген маанини билдиргени Башқа бір қара-тоқол ұйдың тишин ашып көрді. анан қарады. Өзінші бір демесін жактырбагандай оозун кыбыратып сүйлеміш болды. Емерліп келіп акшыйрак ұйдың иесін көз токтотуп қарады. Қайдан келдің? Сізге қайырдан келгенім эмне керегі бар мынабул акшыйрак уйду канчага бересиң Сізді теңіздегін айтыңыз сен айт сен мал айта беріңіз мен соданы со анча жакшы билбейм атамдын көңүлүндөгү сөзү чыкты ичинен кымыңдай түштү соданы со билбесең базарга эмнеге келдиң зарылчылык да болбосо ырасын айтайынбы сөз чынынан бузулбайт ырасын айт ырасында булар сатылбай турган мал эле балам үйлөнмөкчү ошонун кам өксүгүнө сарптамакчымын болбосо саап ичип турган уйду да сатабы о андай болсо ақ тілекке жараған абзел мал екен. көуі көп ашпайлы. Тоғы этер жері найт, қанчаға бересін. алты жүз сом Асманға асып таштадың сен сатпай окшойсуң базарга Базарға жөнерлі алып Сата Сата қал. алты жүз сом дегидей мұның көмүш у беле Бары жоғы Атам ақырым басып келіп, мал есінің қолын қармады. Далдалшылардың белгісі бойынша 5 манжаның ар бір саласы 100 сомдан. Алемі саланың ар бір мұғыну 25 сом. 25 сом десе сөйемөйдің же ортондың ұчындағы бірінші мұғынды қармайды. 50 сом десе 2 мұғынды қармайды. 75 сом десе 3 муынды басады. Мұна бұға мақылсың бұдеу атам, сағаты 5 манжасының 4 саласын қармып, анан бармактын екі муунун бірден басып қойды. анысы төр жүз элүү сом дегени анан мал Барды! колун жоқ жоқ Барды! жокок бардебой Барды! Уара болбоңуз аксакал қал. Мұны уй үйдейт. уйдун өз бағасына келе элексиз мал иесі бұға макул болбой колун булкуп тартып алды Атамда жармашқысы келбей басып менің жаныма келді мен баалашкан малды жоқ жок тете қара қозының козунун тігілген тигилген жігіттің алдындағы алдындагы акшыйра уйду көрдүңбү ооба ошого кардаал болуп жатам қаншаға бергидей алты жүз сом дейт мен төрт жүз сұрадым. сомго сурадым тұрған ичип екен 500сомға беш жүз сомго берсе қымбат эмеспи қымбат эмес ата қымбат болса да ақ ичип калабыз шашпай тұрбалам, алам, беш жүз мен 475 сомға түшірім. атам қайра ақшира уйдун еесінің жанына барды «Хей, бұрадар, уйду сатарың чын бі? Қандай кандай сақсы қал? сатпасам базар қалып алып бі? баасы жарашса сөзсіз сатам атам мал ээсинин қолың қайрадан қармады. жанакы айтканыма мына мұны қошам деп сөөмөйдүн түпкү муунун басып койду мал ээси төрт жүз сом деп түшүндү дитине жақындады. Қардарды качырбайын дегендей кесе сүйлөдү аксакал деди мал ээси алсаңыз 500 жүз сом макул көрсөңүз жетіліп кете бериңиз қымба кымбатыраак болуп жатат өзүм албайм бирөөгө алып берем деп кытмырланды атам э бай эле ошентпейсизби далдалчымын дебейсизби мал иесі ирэнжий түштү Мұны сезген атам баркын көтөрө сүйлөдү э антип ойлобо эрге назар түшпөсө эшек базарға далдалчы боло албайт ушул тыртыйган уюңдун эмнесине беш сом сұрайсың. сен да ынсап қылсаң болбойбу Арық болғаны менен күнүнө эки чақадан сүті бар уюңдун баасын өтө эле ашырып жибердиң ал арман чыдабайт Қайыл болған алат мен таңып жатқан жерім жоқ кудаларга керектүү сарпай кийит алышым керек эле ушул зарылчылыгымдан базарга алып келип олтурам болбосо атамның шаабайы суы түштү ошентсе да колуна арзан мал тиерине көзү жетип башка қардал келбесе экен деп ичинен кыпылдап ата ушу малды колдон чыгарбаңыз мал ээси өтө бекем турат беш жүз сомго берүүчүдөй кебетеси мейли ала бериңиз эшигибизде уй байланып коробуз толуп калат ооба атам мал ээсин колтуктап чекеге чыгарды да белиндеги акчасын чече баштады мал ээсине беш жүз сомду санап берип акшыйрак уйду жетелеп үйгө кайттык атамдын көңүлү чак эле атам беш гана тамга билчү бир миң тогуз жүз отуз сегизинчи жылы ликбезде окутканда карыганда акыл да мокойт окшобойбу быяктан окусам тияктан эсимден чыгып кетет андан көрө менин атымды жазганды гана үйрөткүлөчү кол койгонду билсем болду карыганда окуп мен ким болмок элем деп моюн толгоп таптакыр окубай койгон мугалим карыянын ысмын доскага жазып берген анда латын тамгасын да окушар эле адамдар бапа деген ысымды өзү кагазга окшоштуруп жазып да көзү менен таанып да алган мына бул жерге кол коюңуз дегенде өз атынын баш тамгасын эптеп окшоштуруп жазып берет муну билбеген кишилер сабаттуу қат таныған адам деп ойлошчу бирок өзүнүн сабатсыздыгына карабай кашкар кыштактагы байланыш бөлүмүнөн колхозго газета журнал қатташып ташып қылчу. кылчу тамға тамга тааныбагандыгын байланыш бөлүмүндө иштегендер да билишип анын колхозуна тиешелүү кат газета журналдарды кенеп жип менен таңып беришчү ал аны ошол бойдон колхоздун конторасына алып келип секретардың қолына тапшырчу а секретар болсо қаттарды тескеп чыгып бригадалардагы табелчилер аркылуу кишилерге жеткирчү бакай карыя кээде көңүлү тарткан кишилерге кат жеткиргиси келсе жолдон сабаттуу бирөөнү токтотуп алып окутуп ажыратып алчу а үч бурчтуу көксыя менен жазылган катты кимге дедиң полотув үсөнгө и аны қа бер қатты этияттап алатта да сол колтугундагы чөнтөгүнө салат а тегі төрт бұрышты конверт Сағымбаев сагынбаев турдубайга и муну да быякка бер да оң колтугунда чөнтөгүнө салат Теге адресін балжырата жазған қат кімге экен Бұл қат эгембердиев саидка катты алат да оң бутундагы маасының коончуна қатады а тиги қызыл қалеммен менен қат кімдікі мұратқа е мұны да быякка бер жакшы болбоды. кечэ эле мага кат барбы деп сураган эле жеткиргенче бир боор батырышып сүйлөшүп алайын катты алат да сол бутундагы маасынын кончуна катат калган каттарды да окутуп сырткы белгилерин эсине тутуп коет каттын ээлери жолукканда куду тамга тааныган кишидей тиги кызыл калем менен жазылган үч бурчтуу кат сага болуш керек деп каттардын арасынан таанып алып берет чынында эле кат ошол кишиники болуп чыгат аксакал куусуз э Емне эмне куулук жасадым калп эле сабатсызмын дегениңиз менен а өзүңүз кимге кат бар экенин оқып беш колдой билесиз э ботом тамга тааныбаганым менен қатты тааныймын да деп өзүнүн тамаша менен сабатсыздыгын билдирбей мулуңдаган боюнча атына калп эле камчы чаап бастырып кетчү Бір күні мектептен келсем атам менен апам ыйлап тұр. жанында коңшуларыбыз апиш максүт жана гүлжан еже бар екен. Қарасам барының көздері шишиген чоң кісілер ұйласа көздерінің дару білінет тұра. Сөздеріне құлақ салсам герман германия көрейін ач көздер, бізде емне аласасы бар екен, деп гүлкан қыжырланады. кыжырланат кейін атам салмақты сүйлөйт душман басып кирерин кирип келіптер, эми алар аянбайт ошончо кирген иттер болду болбоду азап тозок чачканы келди кантсе да бизге кыйын болду баары өлөр кой койчунун таяны сүйөнөт болып тұрат. биздикилер да Қуы эмес жеткірмейін үйүнө жеткирмейин аянышпайт баш ийип сүкүт салбайт көрө ыйлап мүнкүрөгөндөн пайда жок кайгыны кайрат менен жеңишибиз керек эми ого өтер чымырканып иштешибиз керек азыркы комсомолдор өрт чакыруу кагазы келбесе деле жоо бетине жөнөй бермейлери чыгат көрөсүң ата журттун башына ушундай оор мүшкүл иш түшүп турганда үйдө жатып алышмак беле угуп олтургандар мындай орундуу айтылган сөзгө сөз кошо алышпады бир ооздон коштоп кетишти туура айтасыз бакай ава беэлди бекем буушубуз керек эми кайгырган менен пайда жок колхоздо тынбай іштіп байлығын көбейтсек балдарыбыздын тамақ аш кийим даярдап беріп тұрсақ о құтырған германды жеңіп аман есен үйлеріне кайтышса болды чоғылғандар бірі-біріне қайрат айтышып тарап кетишти атам үшкүрүнүп көпкө ойланып отырды анан наспайынан чоң чымчыңды тилинин астына ырғытты да сыртқа шықты. чыкты карылыктын же қайғысынан ба айтор атамның жамбашын төшөк тартып Бір-екі күнден бері үйде жатып қалған. мектепке жөнөп жатқамын. Түштен кийинки сменада окучумун тору жорғосын чайпалта меніп раис келді. Ассалам алейкум Ва алейкума! бу бакай ака сіздің дайыныңыз шықпай кетті ғо. Елдің бағары менті белім бекен бууп үштеп жатса керекті учурда қат газеталарды алып келбей ә, тауым айнып, дарманым жоқ. Өйде тұрсам эле башым айланат соочулук болса, кем эле төшөктө жатқысы келсін андай болса, мына бұл ұлыңыз алып келип турсун ишенесиңерби баласынтпайсыңарбы ишенбегенде баяғы өзіңіз алып келіп жүрген газета журналдарды жоготпой конторға алып келсе болды да Ошонында да барбы андай болсо жөнөсүн а оқыс эмне болот мен директорға айтып қоямын ошентип мен атамның ордуна почточу болуп қалдым. атты минип почточунун сумкасын асынып қашқар кыштакты көздөй жөнөйм гозо чаап жүрген келин қыздар, ой сары бала сен почточу болдуңбу атаңдын ордуна дешип сурашат ооба атаң емне көрүнбөй қалды. Орып қалды. ал да кокуй ай ылдам айыгып кетсин четки келин салып сүйлөйт Сенің гезит ташыганың бізге жакшы болды атамдай болгон кишиден қат сұрай албайт екенсің сен эми сапарга кеткен ағаларыңдан бизге кат алып келип бер башкалар сураса бербе өзүбүздүн гана колубузга кармат макул башка эмне жооп айтмак элем сурагандарга кат алып келип тууган туушкандарын сүйүнсөм десем екі көзүм тарт жоо аттанғандардың аттангандардын баарынан кат алып келип алардын тууган туушкандарын қашқар қыштақтан газета журналды аларым менен жол бойындағы тыттын көлөкөсүнө отырам кимге қат кимге газета келді баарын бригадалар боюнча ажыратып алам да атымды минип таладағы шыйпаңдарга жөнөйм бир күні так түштө эшегимди минип газета кат салган сумканы асынып шыйпаңга келдим келин кыздар мени орап алышты эшегимди тытка байлагыча болбой чурулдашты кат алып келдиңби ооба мага барбы бар магачы азыр қарайбыз сумкамды ачып үш бурчтуу катты алдым да гүлай жеңеме сундум сізге қат жеңем менің қолымдан қатты шып жулуп алды дароо ача салып шашылып окуй баштады соғыш башталгандан бері алибек акаман кат элек болчу жеңем да атам апам тууган туушкандарыбыз да сарсанаада жүрүшкөн эмнеге кат жазбайт аға оқ жаңылдыбы эмне болду а жеңем бирөөлөрдүн башы кошулуп шыбыраша түшсө да менин күйөөм жөнүндө сүйлөшүп жатышабы деп шектенчү кээде арзыганы менен ойногон күлгөн учурларын элестетип отурган жерде катып калчу аны байкаган кексе аялдар мынча ойлоносуң бир эле сенин күйөөң армияга кетиптирби бул көпчүлүктүн башына түшкөн жапа деп бир жагы кайрат берип экинчи жагынан жемелешчү мына күткөн бактылуу сааты келип алибек акамен кат алып отурат аны бирде өбөт бирде бооруна басат бул кат бүлбүлдөп өчүп бараткан үмүт чырагына май тамызгандай майышкан денесине кайрат бергенсиди акамен ийреңдетип жазган тааныш почерки андагы баягы жылуу сөздөрү тирүү экендигин айгинеледи катты алды менен шашып окуду ал катында ооруктагылардын эсен соолугун сурагандан кийин өзүнүн көпкө кат жазбагандыгынын себебин эми мындан быякка тез тез кат жазып тұрарына убада берип азыр украинанын бир шаарынын жанында душман менен беттешип тургандыгын баяндаган гүлайды кыял жетілеп кетті, көзіне жубайы алибек елестеді. Алардың мамилеси қандай таттуу эле алибектин жумуштан келе жатқанда алыстан бажылдап сүйлөп карс карс күлүшүн унутууга болобу ошол таттуу турмуш кайра ордуна келеби же таттуу кыял бойдон кала береби гүлай катты экинчи үчүнчү жолу оқыды. анан көздөрүнө жаш толып кетті. эч ким жок болсо үнүн чыгарып ыйлап ичтеги бугун чыгарып алар беле билбейм кыздардын үнү чыкты гүлай бери кел күйөөңдүн катын биз ағама окуйлу тұр ба, жолугуптурбу ким менен бирге жүрүптүр ме окугула силердин агаңардын қатын аямак белем кыздар қатты үн шығарып окуп жатышты ал эми гүлайдын қуанычы койнуна батпай суғатшылардың жанында жүрөт ал суусап қарарып тұрған қозолордың суы жұтып чайла өсіп жатқан қозолорды көріп өзінің өміріні салыштырар елі атамекендік мекендик согуштун жылы жүріп жатқан атам экөөбүз мурдагыдай эле кат айыл ішінде жігіттер сұйылып бірден-екіден балдақ таянған аралап қалды. колхозчулар баяғыда эле кабак кашын өз жумуштарын чымырканы иштеп жүрүшөт кээ күндөрү бирде айылдын бул баштан бирде тигил баштан өкүрүктөр чыгат көрсө биз жеткирген каттардын арасында военкоматтан уулуң согушта баатырлаша курман болду деген кат келіп тұра. Хандай эр жигиттин өлүмүн кабарлаган катты эл кара кагаз деп коюшчу эки адамдын башы кошула қалған жерде түкүнчөнүн уулунан кара кагаз келиптир кече уузган имиш Beçere gülsündün küyesinden de kara kağaz gelgen imiş. Uşu bir de uzuşat imiş. Dişet. Degi ayılda imiş imiş deyit deyit der gövüp Bir günü ayıldık sevettim presidatiyle. Maraca vaka gelip atam binen salamdaşkandan geyin tapşırma verdim. Bakayaka. Siz ötünüç. Ha kulağım sizde. Bugünden başta buna ulu oğlunuz ekonuz. Gelgen katlardın bağırını açıp okuysuzlar. Әйімне үчүн ал айыптуу жумушта мен ұрқсат беремін. Райкомнан ушундай көрсөтмө болду каттарды ачып оқуылада, арасында кара кагаз болсо же бирөө таанышына согушта ок жаңылды деп жазса аны ээсине бербей бектес. Кейін учуру келгенде өзің ұй өзіңіз маслятташып угузабыз антпесек айыл ичинде ый өкіріп көйіп баратат өзүңүз адамсыз ошентиңиз Ертесінен башта эле атам экөөбүз түнү менен қаттарды оқып чыгабыз Соғышта эрдик көрсөткөнү үчүн орден алғандығын билдирип сүйініп жазған жоокердин қатында да жаңыдан эле сезімдері сезимдери ойгонуп бирок согуштун кесепетинен бири биринин ысык лаззаттарына қамбай. убактынча алыстаған жігіттердің келечектен үмүттөнүп жазған махабат сөздөрүн да азуусуна чейин куралданган фашисттердин желдеттери менен қармашып, бирок күчтүн тең эместигинен баатырларча курман болгондорду кабарлаган каттарында окудук биздин үйдөн өйдөрөктө турдукан деген жаш келин бар эле күйөөгө чыккандан он сегиз күндөн кийин эле арзыганы азамат армияга жөнөп кеткен бир күнү кат таратып жүрсөм мени чакырып алды да менин күйөөмөн кат барбы деди жок дедим азыр жазып жатат бир жумадан кийин алып келип берем деп тамашаладым төрт айдын жүзү болду неге кат жазбайды орал деген шаарда жүрөбүз деп бир кат келди ошондон бери кат кабар жок балан жерде жүрөбүз деп эсен соолугун билгизип койгонго кантип эле убактысы жетишпесин деп кейиди өзүнчө каардуу душман менен тирешип аңдышып турганда кат жазганга убактысы болмок беле азамат байкемдер ажал менен арбашып турат сиздин чаап жүргөн козоңуз дейсизби чаап чаап чарчаганда эс алганы отура калгандай ал жак согуш деген болот деп көріп тургансып жооткоттум қоттым жеңе бир біразға унчукпай қалды. анан үйіне кіріп кетип тез эле қайра чыкты Қолына чоң чақмақ қан қармап алыптыр ме почточу бала Мұны жеңіс, анан ағаңыз азаматтан қат келші болса мага тез жеткирип туруңуз э коюңузчу жеңе қат келші осы убагында беру менің міндетім да ошондай болса да қолымды уялтпай алып қойсаңыз канттай ширин болуп жакшы кабар алып келип туруңуз деп берип жатат кантты албай коюуга болбойт эле алдым кантыңызды жеп алып анан азамат байкемен кат кечиксе кантем сизге карыздар болуп калам да карыздар болбойсуз мага кат келсе токтотпой берсеңиз эле болду карыздар болуп калам да деген сөзүмдүн ар жагында кейиштүү кабар бар болчу түндө эле атам экөөбүз каттарды окуп олтуруп аламаныв азамат баатырларча курман болду деген кабарды окуганбыз турдукан жеңем муну билбей күйөөсүнөн кат күтүп чоң үмүт менен мага кант берип жатат ал суук кабар менин көңүлүмдү өйүп турат аны эч кимге айтууга болбойт турдукан жеңемдин кантын жээрин жеп алып анан катты каяктан алып келем бир жолу үмүттөндүрөм экинчи жолу дагы себеп айтам үчүнчү жолу да бирдеме табармын андан ары кантем көзүнө көрүнбөй качып өтөмбү кантип ал жаш элпек эмеспи кайда жүрсөм да алыстан көрүп алдымдан тосуп чыгып кат сурайт анда эмне деп жооп айтам эмне менен алаксытам карачы ушундайда туюкка камаламбы мен турдукан жеңемди карадым ал да менден көзүн ала элек экен анын жүзүндө жоо бетинде жүргөн азаматка болгон кусалыгы жүрөгүндөгү махабатынын өчпөс отунун жалыны алоолонуп жанып туруптур менин жүрөгүмдү азаматтын баатырларча курман болгондугун билдирген суук кабар сыздатып турду анын жүрөгү азаматтын аман эсен жүргөндүгүн билдирген куш тилиндей катты зарыгып күттү менин жүрөгүм арзыганынан эрте ажыраган жаш келинден жакшылык кабар күтүп сагынычы күчөп куса болуп турганын аяп турду э почточу бала неге мелтиреп уюп калдың мен сөздү башка бурдум жөн эле қашқар кыштактагы байланыш бөлімінде бір қабаған ит бар өлір қаты алып кел ошол ит оюма түшет. кыштакка барганымдан да почтаго кермегім азап хе ботом хандай қабаған итті байлап коюшпайбы билбейм өзі де ешектей чоң ит ошол жалаңдаған жел моғызы есіме түшіп кеткен тұра. алдаайнима баласың да баласың мен турдукан бейпилдикте емгектеніп жатқан елге ол салып жерін байлығын басып алабыз деп ооз ашқан қара ниет кишини неге енес төрөдү екен ал өзінің жүзі қаралығы менен канча адамдардын тағдырын тайғылтты, қанша кишилердин жүрегін сыздатты басып киребиз деп жатқанда, неге тілі күрмеуге келбей чалкасынан кетпеді екен деп қарғадым бүгін адырға жөнөмөкмүн барбасам болбойт келбей койбосумду өтүнүшкөн мені қырмандағы аушқалар күтөт анткенімен мен бүгін адырға жетіп жетіп жан жаншықтың атына мінмекмін қашқарғыштақтағы кыштактагы мончого алғаны бір бир сұранып суранып апамды жана енелерімді сағынып та қалдым эле көрө кетейин деп үйге қайрылғам сағынышым тарқады азыр қайра адырға жөніп жатам апам пальтомның түймесін бекітіп жатып бара ғой кагылайын жақсы іште бақайдың баласы тил азар тұр атаңдын ысмына налат тийгизбе деді. бутунду қарап сөзін улады ботинкеңдин да тиги жері сөгіліп кетиптир атаң көрбей қалған тұра көрсе түні болса да тігіп бермек еш нерсе эмес апа атамдын колу бошобой жатпайбы ооба оозуңдан айланайын сен да түшүнүп қалдың ғой бейпіл жатқан мекенибизге бүлүк салып ата менен балаға түйшүк салған ошо жүзі қара гитлер асты оң болсын. өз баласын өзі өлтіріп қалсын бет ылдый құйылған көз жашын қолымен шыпырып оор үшкіріп қойды бар балам бара гой бизге чоң ойып қол араға жарап қалды деген ушул бетбак кетілер согуш ачпаса мектепке барып келіп ойнап жүре бере тұрған ойнап жүре бере тұрған курагың елі еш нәрсемес иштеп өз наныңды тағап қалдың өзіңден улуулардын ұл ал асты аяша сүйлөп үйренбе деді да де, чоп еттіріп өпті қолымдан жетелеп жолго салып қойды мен жөнөдүм апам жол бойындағы дүмүргө көчүгүн койду да алыстаганымча тұрды турду сыягы көңүлү сүдіуі билбейм мен үш сааттай пияда жүрүп адырдагы отоомо келдим қырмандағылар ии бозбала бала бе апаң инилериң эсен бекен эл журттун тынчтыгын сурашты мен суроолордун баарына жооп бердим биздин он сегизинчи партсъезд атындагы колхоздун кайрак буудай себүүчү аянты отуз адырда болчу азыркы адыр совхозу жазғы буудай себүү убагында да күзгү оруп жыюу учурунда да карыбек деген карыя киши адыр бригадир болуп башкарчу аны адырда иштегенде адыр бригадир дешчү үйдөн барганымдын эртеси түштө аттарга беде салып коюп тамактанганы отоого барганы жаткамын тиги ото тараптан бак бак үн угулду эй тайман тракторлорго суу ташыган бала кайда безгеги кармап айбанда жатат эми эмне кылабыз тракторлердин суусу жок токтоп калбадыбы ким бар отодо сүйлөшкөндөрдүн добуштары тааныш болчу тайман ойлоно калды эч кимди таппады көрүнөт майық қайрауланды. уланды эч жоқ, жок баарынын колу «Жұмышта» деген мааниде айтып жатады. Деге чақа көтеріп, бочкеге су құюға жарай тұрған киши барбы «Жоқ, Емем қылдым! қылдым? Хайран башым қымыран болды ғой. аптапты талаада тракторлор токтоп турат тиги жанчыктын атына минген камилди жумшабайсыңарбы анда атқа ким мінет? Баланың керегі жок аттар үйреніп қалыптыр. Қырманшылар бешилиги тап берсе болды, Өздері өздөрү чуркай беришет Қайдан, аттар бала мингендегидей тегіз жортмок беле адамдын иши адамды. да карыбек қарып карып бир азга ойлонуп да андай болса ээрчитип келе койчу деді. кырманчыларга өзүңүз барып айтпасаңыз менің тилимди алышпайт сөз тоқтоп қалды. көп узабай карыбек аба жанына келді. ассалому алейкум кырманыңар қызылға толсын. ваалейкум ассалам, айтқаның келсін. аттан түшүп бір пиала көк чай ичиңиз Жоқ, шашылыш жумуш бар андан көрө камилді маға бошатып бергілі. емне үшін о каримжандын безгегі қармап жатып қалыптыр Тракторларға су жеткірсін Жоқ, бригад қолдан келсе башка киши тап бұл баланы бізден алба емне үшін кочкорбай аба қаруекке даттанғандай сөйледі жанчык десе бір қараған кишиге екі-үш атты қоштап моло ташты алып мамыжыгачты айланта чуркатып жүрген ғана нерсе көрүшөт чынында андай емес жанчыктын аттарына менуде да өзүнчө өнөр буудайды тезірек қызылдау алыш үшін аттарды бір ырғақта бір қалыпты алып жүрі керек ақырын бастырсаң таш буудайды жанчыйт катуу чуркатсаң моло таш кырмандан чыгып аттар тез шаршайды ошондуктан аттарды жайыраак бир ыргакта жорттуруп таштын ар бир тишин салмагы менен түшкөндөй кылып дүңкүлдөткөндө гана буудайды жакшы басат камил аттардын ыгын таап алды калыпта айлантууга ушу гана бала жарайт бул бала менен көптөн бери иштешип жатабыз өзү чыйрак тил алчаак жумшаганыңда каяша деген жок кайсы атка кандай мамиле кылышты да билет башка балдар камилдей чыдабайт саар менен торғой чурулдагандан баштап қаш қарайғанша ат үстүндө олтуруу оңойбу мунусу аз келгенсип түндесі аттарды өзі отқорып келет ұйқысы да сақ сөзіңіздің жөні бар кочкорбай ака күчі жетішпей жетишпей Бол болбосо іштеп жатқан кишини ким которгону келсін? Тияқта бір емес төрт трактор суысы жоқ токтоп тұрат. ойлонуштуруп көрсам, отодогу балдардың идиректүүсү эле ушу камүл Арғам түгөнгөндө силерге келіп тұрам. андай болса, эмне кылалы айтып сұрасаңыз, сиздики да туура чоң кишилер мен тууралуу сүйлөшүп жатканына ичимден компоюп сүйүнүп турдум айрыкча кырманчылардын ичинен кочкорбай аканын тилинин уусу этимден өтіп сөөгүмө жетті. жанчыктан кутулсам десем екі көзүм төрт астымдағы аттардың басығын кичине ақырындатып қойсам болды болду о аттаңдың о деп ашатып қоя берет айтканын кың етпей аткарганым үчүн гана буларга жагып жүрөм азыр карыбек аканын сөзүнүн маанисин кейін кийин өзүмчө араба айдоону чын қалып каалап турдум кочкорбай ака мени карап түш аттан деп буйрук берді. мен аттан түштім қарыбек ава мені атына учкаштырып келіп. жалгыз ат чегилген үстүнө чоң жыгач бочкеси бар эки дөңгөлөктүү арабанын жанына алып келди да атка мин ээрдин кашындагы камчыны карма азыртадан баштап сен өзүңчө арабакечсиң арабадагы бочкеге чака менен суу толтургунда тракторлорго жеткиресиң уктуңбу уктум каерден кантип суу аларыңды билесиңби билем о азамат эмесе жөнө тез адырда тракторлор суусу жок турат деди да атынын мойнуна сылай камчы салып ары бастырып кетти тракторлорго суу ташыган бала каримжан болчу менден эки жаш улуу бир айылдыкпыз колум бошой калганда мен ага көп жардамдашчумун чынында бул ишке эки адам керек анткени бирөө арыктан суу сузуп узатса экинчиси арабанын үстүндө туруп чаканы алып бочкеге куят ошондо бочке тез толот ал эми бир адам иштесе өзүнчө эле түйшүк иш араваны аты менен жайық жайық же дөңгөлөктүн күпчөгүнө қойып еңіліп арқтан суы сұзып анан өйде көтеріп бочкенің озына куят аравадағы бочке да чақан эмес кыйла чоң учу қиырына көз жетпей океанның толқынындай болып өркөчтөнүп жатқан боз адырда тракторлар арышын кенен алады бір километрден алыс барып қайырлышады айдоо аянтының бул башында бир тиги башында бир бочке бар кімнің тракторына су керек болса, аянттың же башынан же тиги башындағы бочкенің бирөөнөн су құйып алышат суучу тракторшылардан тіл ұқпас үшін таң азандан тұрып, бочкелерге суыны толтырып құю керек антпесе жалғыз аттуу араба менен төрт тракторға су ташып үлгүрүү қиын. жанымда ешкім жоқ болчу арабаның жан жығашын тейіп ерге отырдым Тезгінде сол қолға қамшыны оң қолға қармап чуу жануар дедім араба тартууга жедеп көнгөн ат ээрге отурар замат эле жөнөдү кырманчылардын чаңдатпай акырыныраак бастыр бул четине көбүрөөк жүр кыбыратпай катуураак айда деген жемесинен кутулганыма сүйүндүм ананчы суу ташыган арабаны өзүмчө айдап баратканыма ичимден корстонмун ал турсун жанымдан бирөөлөр өтүп калса о бул бала да арабакеч тура деп айтабы деп улам улам караным адырдын чегін бөлгөн суунун жайылып аккан жерине келдим ал кезде негедир арық үстүнө салынган көпүрө аз болчу ары бери каттаган жүргүнчүлөр уна менен да араба менен да арыкты кечип өтө берип тез эле жайыкка айлантып жиберчү суу жеп өтө тереңдіп кеткен арыққа ғана арғасыдан көпүрө салынчу ал көпүрөсү да ичке иірі уйр эле чирик жыгачтардан салынгандыктан тез эле сынып же топурагы суюлуп тешилип калчу үстінен өтіп баратқан ат ешек өгіздер көпүрөнүн оңырайған тешигин көріп алып ары өтпе, үркіп қош құрып артқа кетенчиктеп тұрып алчу жаны ачыган иесі ачу-ачу камчы салғанда ғана ат ешектер көпүрөнүн бүтін жеріне буттарын аяп қойып секіріп өтіп кетишчү мен өз алдымча арава айдап тракторшыларға су ташый баштадым күніге төрт жолы қаттаймын түшкө чейин эки түштен кейін жолым Екі жолкусун айдоо аянтынын бул башындагы бочкеге эки жолкусун тигі башындагыга куямын ошентип күнүнө төрт жолу су ташып жүрүп сарыкашка атым абдан арықтады. жөн ғауырғалары қаршайып, карчайып соору ор қойып қалды. айрыкча айдоо аянтын аралап арава тартып баратқанда ыргалып араң басат Құлағының түбүнө чейін тердейт кейді қырмандағылардан буудайдын чарын сорап жем берім, берем Аға бол деле еш күч болсо жем жесе деле эттентпейт тура ушундай түйшүктүү күндөр биринин артынан экинчиси өтө берди бүгүн деле баягы эле жумуш күн кечпешим болуп калган түштөн мурун эки каттап эми акыркы жолкусуна суу толтурганы баягы жериме келип сары кашканы токтоттум да мурдагы эле көнгөн амалым менен бочкеге суу куя баштадым санагым боюнча бочкеге отуз чака куйганымда толот акыркы чакадагы сууну куйганымда бочке мелт қалт болду атқа минип чу бар ушуну жеткірсек келгенде кырманчылардан жем сурап берем деп өзімше сүйлөнүп тизгинин қақтым ат бир күчөнүп арабаны арыктын қырынан жарымына чейін алып барганда шайманы куруп калды окшойт өзүн кое берди араба кайра арыкка түшүп калды мен аттын аракетин көріп туруп аға камчы салғым келбеди кулак түбүндөгү терін арчыдым жалынан сыладым бир аз турдум анан чу жаныбар дедим ат менің жалынғанымды түшүнгөндөй бардық күчіменен араваны тартты жүргіншілер ары бері өте беріп арық жээгин да қылып қойып тұр мен көйнөгүмдү өгімді чәшіп арық жиегіне шымымдын бага бағылегін тиземен өйді түрдүм да сууга түшүп дөңгөлөккө тақап тұрып, чу жануар деп түрт сары кашка мұнымы түшүндү окшойт дағын ынтылды сапар араваның дөңгөлөгү арықтың қырына баяғыдан жогорураак чықты эми бир эки карыш жогору жылса эле чыгып кетмекпиз ат жанталашты чү жаныбар дедим сарыкашка жер тырмалап ал турсун алдыңкы эки буту менен чөгөлөп да жиберди мен да иймеңдеп дөңгөлөктөн түртүп жатам болбоду суу оор ат өзүн дагы кое берди араба жанагы ордуна келип туруп калды мен да дөңгөлөктү кое бердим атты эс алсын дедим же мындайда жолоочулар да өтө бербеди мен сарыкашка боюн таза таштап жибербесин деп көп эс алдырбадым кызуусунда тартсын дедим да өзүм дөңгөлөктөн түртүп анан чу жаныбар деп үнүмдү кейийгенсип ачуу чыгардым ат бардык күчү менен жан талашты туяктарын кече эле такалаткан болчумун арык жээгинин баткактыгынан такалары жерге кадала албай жатты ал дагы жулкунду мурда ушул жерден чыгып жүрдүм эле го эмнеге тарта албайм дегенсип өзүнчө намыстанып Қату жүткінді көрүнөт бочкедеги суының салмағы оордук қылып, атты көтеріп кетті. Сарғашқа мойыншасынан асылып қалды. жерге буттарын коем деп әрекеттенді Жоқ, буттары жерден жарым метрдей алыс эле буттары тарбалаңдап қалды. муына баштаган окшойт көздері алайып кетті. мен сарғашқа өліп қалады деп коркуп кеттім. Жардамға жардам кылгыла атым асылып қалды деп бақырдым. отоо жакын жерде болчу алардын ичинде адыр бригат карыбек да бар эле карыбек аба белиндеги курунун сол жагына тагынып жүргөн чус бычагын сууруп чыкты да моюнчанын кайыштарын кесип жиберди ошондо гана ат шалак этип сууга жыгылып кетти арабанын жан жыгачтары гана соройгон бойдон калды мен сууга түштүм да сарыкашканын башын көтөрдүм турууга аракет кылды оозунан ак көбүк чыгып калыптыр мен ыйлап жибердим тургандардын қорқ коркпо бала атың өлбейді деді бұл сөз маған қуат болды мен күйпөлөктөп ары -бері жүргенімді жүргөнүмдө карыбек акелер арабанын қарап жатып жатыптыр бала да арабаны кыйгачтатып салбай тике салған тұрбайбы. экинчиси кол менен сайып сайып көрсөттү мына ерге салып чү десе оң эле шығып кетмек мен су ичинде жаткан аттын башын көтөрүп турганмын тургандар бірі аттын жүгөнүнөн бірі үзөңгүдөн үшіншісі құйрықтан алып саркашканы арыктан алып чыгышты аттың дарманы уруп көзү китирейип чарчап калыптыр буга басқа ат беру керек деді мурат мен тұрғандардың ар кемісінің көзін қарадым алар өздерінше сөйлесіп жатышты сыягы сөз менин арабакеч болуым же болбосум жөнүндө окшойт балалық кылыптыр тұр, эле айдаса чыгып кетмек Менімше башқа жарақты адам ташыш керек Өзіле жарайды, жарайт атын алмаштырғыла. аты чарчап қолған тұра, деді мұрытчан кіше. мен ұшыл кейінгі сүйлөгөн кішіне жақшы көріп қалдым. анткени алчынын айтты Ова, ат арық эле көзүнөн от өчүп чарчап қалған эле Аттың арықтығын көріп турушуп тигинде айдаса болмок минткенде чыгып кетмек деп күнөөлөшкөнүнө ичимден наразы болдым карыбек аканын башка жарактуу киши табыш керек дегенине намыстанып да калдым мага башка күчтүү ат бергиле суу ташууга өзүм эле жарайм дедим берет берет бирок кейибе атыңды бир жума эс алдырсаң тыңып калат ага чейин сага башка ат беришет арабаңды жеңеңе бересиң ушинтип жүрүп чыйраласың ошентип жүрүп жетилесиң бирөөдөн жеме угасың бирөөдөн алкоо угасың бирөөдөн насаат аласың адам болуу аста аста баарыбыз сага окшоп чоңойгонбуз деді баяғы мурутчан киши маңдайымдан сылап мен чыйрала түштім. қарыбек ака мені башымдан аяғыма чейин бір сыйра қарады да бар атты тегі талдың көлөкөсүнө байла да алдына бедеден таштап қой. Өзің болса үйіңе барып кел Үсті башың да кирдеп тұр. бүрсүгүнү келіп қал. жол қаратпа сенден басқа қол араға жарай тұрған бала жоқ, — деді. мен жегенімден артқан нанымды құрыма түйіп алып чөлгө жөнөдүм адырда иштегендер колхозубузду чөл деп коюшту жыйнаган наным көп болчу чарчыма түйүп көтөрүп алдым анын үстүнө күн да ысык эле тердеп кеттим үйгө келгенимде апам көтөргөн түйүнчөгүмдү колумдан ала коюп чопулдатып эки бетимден өптү мойнумдан жыттады инилерим нанды алып жей баштады айланып кетейин үстү башың кирдеп кеткен тура нанды мынча көп көтөрүп алыпсың инилерим жесін дедің ғой мына адам болып деген ұшыл, іштеп нан табат деген ұшыл, Өмірің ұзын болсын, деп мені алқады. қуанғанымнан жүрегім тез тез какты көңүлүм көтөрүңкү ертесі мені мени бригадир іздеп келді. адырдан келгенимди кімнен ұққанын білбеймін. үкөм молоташтын атына менші эртеге адырға кетем мені қырманшы ақсақалдар күтеді билем бірақ сені адыр бригадтан сұрап алдық себеп молоташтың таштын атына мингенге сенден башкалары чыдабайт экен бригадирдин сенден башкалары чыдабайт деген сөзүнө көтөрүлө түштүм өзүмдүн катага өзүмдүн катарга башым кошулуп қалғандығына ынандым ошентип адырға барбай калдым чөлдөгү сугат буудайды кызылдоочу жанчыктын аттарына миндим иши бир кылка таң азандан аттарды алып келіп камыттарын салгандан кийин моло ташты алып кереліге кечке кырмандын ортосунда орноткон мамы айлана бермей айлана бермей жаныбызда қарам-қарам болып жыйылган буудай буюрса кийинки жуманын ішінде жаншып кызылдап бүтөбүз дешкенин уккамын кырманчылардын озынан менин жумушум баягы эле аттардын жоортугуна салып бирдей басықта айлантмай қырман берекелүү байлық иши бары да иши жогу да кайрылып үйүлүп жаткан кызыл карап Сияғы көріп қойса көңілдері тоет окшойт сөз ұлағысы келгендері. Хадырға барсаң да жаншыққа минген кәміл. чөлгө келсең да мінген минген камил баракелде Жаншықтың ықымын біліп алдың айдай бер шаңытып. оп майда оп майда қызыл толсын қырманға айланта бер тындырбай береке жоқ тұрғанға, мындай сүрөөндөн кейін мен аттарға сылай камчы чаап ылдамыраак желдирем ишим ушу ортодогу мамы жығашты айлана бермей айлана бермей бир күнү чарчап калсам керек ат үстүндө уктап калыптырмын аттарым кырмандан чыгыптыр да ар жақтағы үйүлгөн буудайдан жей баштаптыр мен билбейм уктаган киши кайдан билсин бир маалда далыма жыгач бешилик шак этип тийди көзүм чайыттай ачылды аттан учуп түштүм карасам колхоздун раиси топчубай ака экен о оттоңдун оозуна дагы бир чапканы бешилигин көтөрүп кезеп қалған екен жатқан жеримен ырғып турдум да качып жөнөдүм чынында көңүлүм катуу ооруду топчубай акеге таарынып калдым атайлап уктабадым эле чарчап калсам керек сияғы же ошол күнү кырманда бир адам жоқ каякка кетишкенин билбейм бешилик тиген жерім уруйюп шишип шықты топчубай аке артымдан кууду мен жеткирбедим Қаншалық чыдап іштесемді мені алқоның ордына, атамның оғызына тіл дегеніне ачуум келді. Ушынтып жеме оғып, таяқ жегенден көрө бір жақы кетіп қалуға ниеттенім. Оқуыны еңседім, еңседімді үйге үйгө там үй ээн атам адырда кароолчу апам машақ терген балдарға ашпоз ағаларым иште ойлонуп тұрдым. Хемне кыларымды да билбей ары бери бастым отырдым. анан бир ой ағып келді башыма ун салынған қапты қарадым. Біраз ғана бөксө екен. апам тіккен боз баштық тұрып тұр. Ошығы толтыра ұннан салдым Озым буудум да жонума көтөрүп ошко жөнөдүм жоқ, пия пияда барым. жолдо екі-үш жерге демалып алып тердеп құрғап мен базарға жеттім. базарда ұн да дан да аз екен мен базарға кірерім менен екі-үш кеше ортаға алышты да килосын элүү сомдон беруге мақұл қылышты көтөргөнүм 21 бир кило чыкты бир миң сомду санап алдым ээн жерге келгенимде құрма ороп жылаңач этиме байлап койдум курсагым ачканда бөлүп койгон акчамдан беш алты сом чыгарып нан сатып алдым чайканага келип бир чайнек чай алып жанагы нанды бурдап баштайм кечинде беш таш көчөсүнө келип колхоздун наабайчысы акимжан аканын үйүнө түнөйм а кишинин аялы үрүнса мени эртелеп ойготуп дөңгөч жардырат атамның дөңгөш жардырып үйрөткөннүн пайдасын эми көрдүм дөңгөчтүн жик цік жигин билип заматта жарып койсом үй ээси сүйүнүп мага кесме аш берет бир сындырым нан менен кесмени ичип алсам керели кечке курсагым бөксөрбөйт жетинчи классты бүттү деген күбөлүгүмдү эки үч формасындагы сүрөт жана ден соолугу таза деген справканы тактап алып шаар ичинен окуу жайы издеп чыктым мага кайсы окуу жайга окусам да баары бир болчу азимшаар оштун чыгыш тарабында темир жол вокзалынын жанында с тамгасына окшотуп ийрейте курулган эки кабат керилген имарат турчу анын ичинен жалаң өспүрүм балдар чыкчу ары өткөн бери өткөндөр ошол имаратка да ичинен чыккан татынакай кийинген жаштарга да суктангандай карап өтүшчү көрсө ал имараттын биринчи кабаты педагогикалык окуу жай экен да экинчи кабатына мугалимдер институту жайланышыптыр мен өспүрүм кезимде ошондой заңгыраган имараттын ичинде окусам деп кыялданчумун так ушул үмүтүм жетелеп педагогикалык окуу жайына келдим көтөрүп жүргөн документтеримди тапшырдым кирүү экзамендерин ийгиликтүү өткөргөнүмдөн кийин биринчи курсунан окуп калдым окуп жүргөн мезгилде эле директорду ташыган арабакечтин айдоочулук шыгы жакпады мен директор салижан ахметжановго келдим да уруксат берсеңиз мен сиздин айдайын деп өтіндім ал менің аяғымнан тартып башыма чейін қарап алды бой келбетім чақан болчу қалыбы құпылына толбодум окшойт койсоңчу сен вожи тартышка күчүң өзі? өзү айдап анан кейін салжан арава арабакечине вожини бер дегендей ишарат берді да өзі кабинетине кіріп кетті мен атты аравадан бошоттум да алып келіп жуудум сылап тарадым анан жем бердим аер биерин карасам чунаңдап тепмекчи болду эле камчы менен жука чурайга беш алты бердим ошондон кийин ат мени көргөндө кыйшаңдабай турчу болду атты арабага чегип таш жолдо жүргөндөгү желдирме жоргосунан чыккан дабышы айланага өзгөчө мукам үн бергенсиди такиратүк такиратүк деген мукам менен кетип баратып көз кырымды директордун жүзүнө жиберем анын жүзінде ат ұшындай тасқақта жүріш керек эле дегендей ыразшылық маңайы бар мен өтер аттың оғы бетер аттын божысын қағып дағы башкача тасқаққа салып ырғақты өзгөртөм адамдар сейрек жерде директор мага сұра берет сен извош хайдашты каяктан өйргөнгөнсөн жолдон көзүмдү албай жооп кайтарам извош айдаган эмесмин арап айдаганмын кош айдаганмын жанчыктын атына мингенмин ушу сан кош хайдай алаалайсанбы айдайм беш жыл айдадым баракалла баракалла кыргыз балалары отка молго жүда пышык келеди букадан хам коркпастан мүйүздөн кармашады я менин ат айдашым директорго жакты эртең менен жумушуна алып келем түштө үйүнө нанүчтөгө алып барам кечинде үйүнө жеткирем бул иштен кийин атты атканага байлайм да сабагымды окуйм ұшыл түйшігім күн артынан күнгө улана берді атам айылда почточу гана эмес тамырчылык да та кылчу айылдагылар бакай тамырчы дешчү қоқыстан бирөөнүн табы айнып бүткөн бою ысытмалап қалса болды қайдан болсо атамды чакырып тамырын қарматышчу көп жашап көптү көрүп турмуш тажрыйбасы арткандыгынан кекселиги жетилген сыр қолап қалғаны адамның ішке білегіндегі тамырын қармап эле қандай оорулуу екенін қандай тамақ жесе ем болып айыгып кетерін билчү атамын айтқанын атқарған оорулуу адамдар айырып кетишчү ошондуктан айтқанына ем домына ооругандардын баары ишенишчү мен ошто педагогикалык окуу жайдың екінші курсунда оқып қалғамын базар күнү үйгө келсем атам көзүмдүн ичин ачып көрдү тамырымды қармады. балам карам шорпо иче берип суугуң ашып кеткен тура сени ысыкташ керек экен үйдө эт да түгөнүп калды эле эми сени бейтаптын үйүнө алып барып жаш козунун этин жедирип сорпосуна тойгузуп келбесем болбойт деди бешим убак болчу тоо башына отурарына аргамжы бою калган күндү карап койду кандай уулум сабактарыңды кыйналбай эле өздөштүрүп жатасыңбы же ооба ата мен ударникмин жомарт бөкөнбай атындагы стипендияны алам аныңа канча акча берет жөн эле стипендия 40 сом а мага 20 сом ашык демек 60 сом алат турбайсыңбы өзүңдүн тамак жетет тура оа жетмек турсун ашат өткөн айдын стипендиясынан ашырып мына бул куртканы сатып алганмын деп үстүмдөгүнү көрсөттүм атама педагогикалык окуу жайдын абал шарты ыңгайы базарда қай жемиш арзан қайсы жемиш кымбат төрт түлүк малдын кайсынысы қайсы, арзан кайсынысы кымбат столовойдогу тамак ашка канча тыйын менен тоерума чейин баяндап бердим аңгыча күн тоо артына жашынып қаш қарая баштады атам күн батыш жақты бир карап қойды да жүр эми балам көчөрдүн үйүнө баралы эмне үчүн бейтау екен төшөктө жатыптыр кечээ шақыртқан қолым тиіп бара алған эмесмин анын тозу сені да тартып тұрған екен мені ээрчип унчукпай жүре бер деді. көчердің үйіне тез эле келдік кабаган чоң көк дөбөтү арсылдап үріп бізді үйге кіргізе койбоду бір жігіт шықты да чып кет деп итті кууп бізді тосып шықты бөлмеге кірер замат эле ачыган кычкыл коңурсуган аба өрдеді ички үйдөн чукчуйган кара кемпир бөжөңдөп чуркап чыгып бейтап адамдын жанына төшөк жайды атам алаканын бетине алып омин биз келдик балээ келбесин аягыбыз жеңил болуп көчөр аксакал илдетинен тезирээк айып кетсин аллоху акбар деп бата кылды мен да кошо бетимди сыйпадым кече чакырткан экенсиз бел оорум кармап келе албадым төшөктө жаттым бүгүн камил келип калган экен жетелешип араң келдик айтса баяғы ошто жүрген ұлыңыз ұшыл емес пе ооба камил деген ортончу уулум аның анын намаз намазшамдан кейін көрбей қалчу болдым. камил болбосо бүгін да келе алмак эмесмин келгениң жақсы болбоды. эмне ем Емне билбей екі екі көзім чашырап эле Айғар орының дарысы өз табылат деген ұшыл. иштейим байланып қосқым келет ымшып тердейм Өйді турайын сөм башым айланат тамырымды қармача эмне дава қылсақ болар екен оозум құрғап тілім артына тартылып баратат көчөр қария чалқасына жатқан екен оң қолын сұнды. ата мишке білегін манжаларын учу айыр-бейірін айолып қармалады. Бір шарпаны тыңшағандай тамырларын көпкө басып тұрды. сол қолын сурады Бұл қолының тамырларында далайға басты анан бір нәрсеге наразы болгондой башын чайқап-чайқап қойды эмне екен бақай жашырбай айта берші қолдон келісінше амал қылалы, болбаса құдай бешенеге жазғанын көреміз да аттиң біраз аз кеткен екен да көчөр жалдырап атамды қарады. атам өзінші жиндерімен менен жатқансы біразға ойлы азга да сенің теріңнің астына чыкма болыпсың Аның үстіні өпкөңө суық дейіп, қағынып қалып, қағының қармаптыр. и екі доочу бір келсе амалыңдың кеткені, екі оору бір келсе ажалыңды жеткені болған оқшайым. ал өкініп оор үшкіріп қойды. Ең кур дегенде ұлым соғыштан қайтқыша өлбей турсам екен, аман есен қайтып, өз колу менен салып көм қойса арманым жок эле айтса бая күнү қат келген қатында каерде жүрөм деп қабарлады эле о немистерден орол шаарын бошоттук деп бир кат келген мына эки айдын жүзү болуп калды кат кабар жок сабыр кылыңыз көчөр аке сабырдын түбү сары алтын дейт уулуңуз бир күн жеңиш менен жарк этип кирип келер кана ошол күн аны муну ойлой бербей сабыр кылып жата туруңуз кудай берген илдетти кудай өзү алат эми эмне кылалы бакай айта бер тартынбай жан деген кыйын экен бир кара козу тапкыла дароо союп жүрөгүн чабалы мен баадек айтайын ошондон кийин кудай кааласа эртең эле же бүрсүгүнү төшөктөн туруп кетесиң а кара козу жаныма садага болсун ал даяр анда дароо союп жибергиле минтип оорулунун жаны кейип көзү чачырап турганда тамырчынын айтканы айткан дегени деген көчөрбай онтоп жатып жанында жалдырап отурган кемпирине буйрду темирге айт куйрукту кара койдун эгизинин шеригин сойсун тамырчынын айтканын жасагыла жаным жайя албай кыйналып турам куп болот көчөрдүн уулу темир сыртка чыгып кетти атам кемпирден нан тууз анан бычак сурады кемпир айткандарды дароо эле алып келди оң колуна бычакты кармап али оңго али солго шилтеп көзүн жумуп алып бадек айтып кирди менин атым эламан эл кыдырып келеман элде илдет бармы деп суроо салып келеман астындагы дасторкондо жаткан туз нандын ушагын алып бейтаптын үстүнө таштап коет менин атым каалман калк кыдырып келеман калкта илдат бармы деп суроо салып келаман жанагы нан менен туздан бир чымчымды дагы көчөр абышканын үстүнө чачып коет көч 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 көчбадик көчүрөйүн деп келдим бадик болгон атыңды өчүрөйүн деп келдим дағы туз менен бир үзүм нанды ыргытып коет бадикти жарым саатча айтып ортосуна келіп қалғанда темир козуну союп жүрөгүн сууруп қанын тамчылаткан бойдон көтөрүп келді атам отырған жерінен ырғып тұрды да жүректі тигінің қолынан алып көчердің башына үш жолу айлантып үш жолу чаап өзіне түкіртіп тұрып итке жегізіп жібергіле деді айтқан сөз заматта атқарылды болды эми кудай қаласа эми дому ушу болат. уктап турсаң әлі өзүңө келіп тыңып қаласың. атам колун қайра кайра отырып отуруп баадигин улантты десең арчаның гүліне көч заар десең жыландын тилине көч катуу десең сөк сөксөөлдүн сөөгүнө көч ээн десең аралдын жээгине көч атам баадигин көпкө айтты жыгач кесеге суу алып келдіріп, көчөрдүн башынан үч айлантып анан түкүртүп эшикке чачтырды кудай кааласа эртең короздой койкоңдоп каласың ылайым айтқаның келсин Озың амай! деп орулу кеберсиген эриндерин бүлкүлдөттү козунун эти бышкандыгынан кабар келді. Чай қалды да дасторкон жайылды атам табақтағы еттен ооз тиді да қашқа желекті маға тартты учаны өзінің алдына қойды үйдегілерге да өз шывағаларын сұнды анда санда көчердің көчөрдүн онтогону болбоса баары үнсіз шывағаларын чайноды. шырп шурп сорпо уурташууда сенин келгениң жакшы болбодубу көңүлүм ачылгансып калды деди көчөр ананчы Han эрге назар түшпөсө эшек базарга далдалчы боло алабы бирдемем болбосо бакай бадикчи бакай тамырчы атыганбы жөнөрүбүздө көчөрдүн кемпири эки жилик эт сунду мээңиз бакай аке балдарыңызга ысык сорпо ичириңиз жөн эле койбой жок алыңыз сиз да балалуу чакалуу адамсыз колуңузду карашат сыртка чыктык түн бышып қалған екен атам бізді ұзатқан кишилердин көзүнчө калп эле оға бетер қарайлап қалды қараңғалай көзім көрбей көрбөй о камил кайдасың ә, мындамын қолыңызды беріңіз. Жақшы қалғыла. көчер ака жакшы ниет менен сабыр жата тұруңыз бойырса ертең төшектен тұрып кетесіз айтқаның келсін мен атамды жетелеп чоң көчөгө шықтым айыл тыйылып тұр. Үйден алыстай түшкөндөн кейін атам қолымды кое берип ылайым айығып кет минтпесем сен сойып ет бересің бі? Деді өзүнчө күбүрөп раис Сүйімбай колхоздың бригадаларының чиге тегілі тұрған аянттарының тегізделішін, кесектерінің майдаланышын көріп чыкты Қайсы аянтты түздөш керек қайердің кесектерин майдалай тұрғандығын көңіліне түйіп қойды контораға кирери менен секретары ошко райком партиянын секретары чакыргандыгын билдирди болды болбоду солдатка дагы канча эмгек батальонуна канча адам бересиң деп сурайт деп ойлоду ичинен төш чөнтөгүндөгү кишилердин тизмесин бир сыйра карап чыкты эртең мененки саат жети жарымда тору жоргосуна минди көп минилбей атканада буулугуп тұрған тору жорго сүйінбай минерзамат замат кадимки басыгына салып жөнөдү сүйүмбайга жоргонун ушу басыгы жагат катуу да эмес акырын да эмес үстүндөгү кишиге билинбегени менен башкаларга чапкан аттай желет жаныбар жалкоолук кылып басыгын басаңдатпайт тизгинин тартпаса кызыган сайын арышы кеңейет ушул сапаты менен жорго башкармага кымбат те маңдайда чокусуна ак булут кийип олокон тоосу шаңкаят андан бери кар жатпаган керме тоо керилет даңгинин оозун жарып чыккансыган ак буура дарыясы ош шаарын тең жарып өтөт шаарда пахса дубал менен салынган жапыз тамдар ошончолук жыш дарактары суюк көчө боюндагы тизилген дарактар гана шаарды көркүнө чыгарып турат оштун чыгыш тарабында сулайман тоосу дөмпөөт анын үстүнө чыгып айланага көз чаптыргандарга шаар алаканга салгандай көзгө тартылат сүйүнбай колхоздон ошко келатат торы жоргосунун башы ары чайып чайпалып арышы керіліп жардан ырғыған еліктей суналып қалған құлағының астынан біраз тер шықты Жолды ийиктей имерип елеп келатты ат үстінде ой туманында солдат бер десе кимдерди жиберем колхоздо іштей тұрған белді жигиттер азайып жалаң аялдар менен балдардың қолынан емне келет қана бара көрөйүнчү мен да райкомның секретарына айтчу сөзімді тартынбай айтам көп эле нерселерди талап кыла бербесин колхоздордон бара алсын аңгыча ошко кирип келди имараттын алдындагы теректердин бирине тору жоргосун байлады басмаэлин бошотуп жүгөндүн тизгини менен жоргону каңтарды да үзөңгүнү ээрдин кашына илип койду айткан мезгилинен эрте келдим го деп ойлогон залга кирсе адамдар толтура экен сүйүнбай жанындагы отургучка көчүгүн коомой басты жолдоштор «Чақырылған кішілердің баары келісті, деп сөзүн баштады райкомның секретары информ бюродон қуанышты қавар келді. сталинград шағарында неместік басқыншылардың солдаттары талқыланыптыр. согуштун мизи кайтарылыптыр Бойырса, жеңиш биздики олып. Райкомның секретары залда отырған кішілерге бір сыйра көз жүгүртүп алды да ойлы сүйлөдү өзүңөр көрүп тургандай бетінде айыл ер -э азаматтарға сұйық. Айрықша техника тарауында іштеген кадрлар жетішпейді. аны қайдан издейбиз бұл зарылшылықтың амалын табыш үшін айылдағы қыз келіндерді тракторшылық кесіпке үйрету міндеті тұрады Сілерге бір жума уақыт беремін ушул мезгілдің ішінде айыл аксакалдары менен қыз келіндерді трактор айдағанға окутушубуз керек кыз трактордың трактордун тетиктерин өздөштүрө алышабы үйрөнүшсүн Мезгіл шарт үшін талап қылы отырат, Тракторды жүргізіні, қайыруыны тоқтатуыны билишсе болды. Қалғандары аста аста үйрөнүп кете турган иштер олтургандардын бирөө шылдың қылтағын таштады айрым келіндер тигүүчү машинаның инесіне ұшық өткөрө алмай, трактордың тетіктерін кантип үйрөнүшөр экен ар бир колхозго тракторды тракторду механик дайындайбыз ошол кеше бузулган тракторды оңдойт Ручкаға күші жетпеген келин қыздардың тракторунун ручкасын борап от алдырып берет бирок алдын ала силердин есіңерге салып коерум Айылдағы ақсақалдар менен байбичелерге этияттап түшүндүрүү ишин жүргүзгүлө Без мұны менен кыз келиндерибиз да техниканы өздөштүрүүгө жөндөмдүү экенин көрсөтөбүз Тезінен келин қыздарды үйретіп, тракторларды қолына бербесек колхоздың жумуштары ақсап калышы ыктымал албетте султанов оңой оқат жоқ кыйналышса да үйрөткүлө сөзім түшүнүктүү болдубу силерге деп султанов залдагыларга суроолу қарады. айрым ата энелер қыздарын окутууга жіберішпесе эмне кылабыз деди отырғандардың бірі үгүттөш керек азыркы шартты абалды түшүндүрүүңөр керек менімче ешкім баш тартпайт деп ойлойм сурооңор жоқ болсо үйүңөргө кайткыла да ишке киришкиле өзүм да кабардар болуп тұрам деп кабинетине кіріп кетті Залдағылар тарашты Сүйінбай тору жоргосунун тасқағына салып келатты Ова, бүгінкі жиналыштағы сөз сүйінбай ойлогондой болбады. келін қыздарға трактор айдоны үйрету. Бұл оңай жұмыш емес. Кімден баштау керек бердиалыданбы же Жоқ. ал тигинин келіні бармайын келінін астына аттатпайт кежирнеме үрүстөмдөн баштасамбы Жоқ. Алда да өзүнчө тил азар мен оорулуумун кемпирим жок болса, эчкинин жашындай өмірім қалды, кур дегенде чай кайнатып беріп турсун деп шылтоолойт Досматтан аттан баштоо керек ал ғанседа да эски актив авалды түшінөт, Ығы келсе аны ээрчитип талайын. алайын ушуға ушуга окшогон сан мен ойлордун туманына чалынып айлына кирип келгенін сезбей қалды тору жорго басыгы менен гана эмес кеседе суу албас жоргосу менен да аркардай алыс таштаган таскагы менен да атагы чыккан тизгин кагып кайсы басыгына салып койсоң болду ошонусунан жазбайт мүдүрүлбөйт жаныбардын асылдығы ушунда үйүнө бурулду да эртең мененки нанүштөгө отурду эртең менен талаадан келсем айванда атам апам башкарма сүйүнбай жана механик асатилла сүйлөшүп отурушуптур маанилүү иш жөнүндө атамдын макулдугун гана күтүп калышкан сыяктанат макул болуңуз бака аке деди асатилла азыркы абал бизди ушуга түртүп жатпайбы согуш болбосо кыз келиндерди муздак темир карматмак турсун муздак сууга колун салууга ыраа көрмөк эмеспиз башкаларга қарағанда сіздің келін чыйрак сергек барып келі оқшат, өзіңіз эртели кеч кабар алып тұрасыз. атам экөөнүн көңүлүн кыя албады көрүнөт көөдөн толы дем алды да мейлі, барса барсын бирок кім-кімдердің келіндері барат маға ашық айқын айткылачы Сүйінбай қолының салааларын санады Полоттың келіні рүстөмдүн келіні рыскулдун келіні, қызы, а эгембердинин келини эмне үчүн барбайт ушулардын баары сиздин келиниңизге караганда жаш келиндер кашкар кыштактагы мтска чогуу барышып чогуу келип турушат чочубаңыз бакай аке көңүлүңүздөгүнү сезип турам келиниңизге чылпактуу көз жабышпайт жаш немени бирөө арбап коебу деген турасыз а кексе чал анан эмей күйөөлөрү тиякта ок аралап бетбак немистер менен беттешип жүрүшсө анан жуайы бияқта кимдир бирөө менен ырсалакташып шайтан деген жаман қоқыз бойына бүтіп қалса калса олады. болот бейт, келіндер бірі өріне қарам болушат Әмейлі, барса барсын көпчілік мақыл болып жатқаннан кейін, мен қайда бармақ элем Елдің ыгынан шықпайым, бұл көпкө келген іш. ушундай түшінігі бар киши элеңиз дейм де. Барын көріп көрүп билип далайға қиықтандыңыз, кыйыктандыңыз баарынан да жанды кашайтканы киттилер талақ, жарымжан жарым жан анан кем ақыл кишилер дейт Атасының ғана гана ошоның ошонун айдаған тракторды тракторду айдасын кем ақыл адамдар эмнеге шыктуу эмнеге жөндөмдүүлүгүбүздү қандай өнөрлүү экендигибизди көрүшсүн бакай бақайка тигини тигини біз кем акыл бе и ошондой деген имиш о карасаң Біз кем ақыл болсақ, ақ бараңдай жарақ жасап қылымдар бойы ата бізді, сұртқы басқыншылардан сақтап келі келе алмак біз? Біз кем ақыл болсақ, жығаштан қомыз жасап эчкинин чийки чегисинен қылсыдырып нотасы сүйлет алмағы алмак біз? менен асатылла бір бақай карыя гана башқа қыз кыз келиндердин ата энеси кайната кайненелери эже сиңдилери менен ұшыл таклетте сүйлөшүштү кээ бирлери дароо макул болушту менен қатура айтууга тура келді. кыз трактор айдайт деген сөз түшіне кірбеген адамдарға бұл сөз башқаша угулду айыл арасында қыз трактордың трактордың барышат екен, баланчаның келіні жарайт имиш түкүнчөнүн кызы жарабайт деген имиш имиш дейт дейт деген сөздөр тарады күнүгө кайсы бир келиндер өзі келсе қайсы бир карыя кызын ээрчитип келіп, механик асатиллаге тапшырып жатышты эки жуманын ичинде қыз келиндер шыйпанга чогулушту Оқу кыргызча жүрді. механик асатилла ұзын столдың үстіне трактордың тетіктерін жайып алып атқарған иштерин түшіндіріп келді. қолындағы ұзын көрсеткіш менен темірді сайып мына сандықтай сандыктай болгон мотор дейт деді. Ол отургандар күлүштү эмнеге күлөсүңөр дегендей механик келіндерге қарады. келін қыздар ыйва қылып күлкілерін тыйып қалышты. механик сөзін улады бирок муну чече келгенде бөлөк бөлөк тетіктерден турат ар кимиси өзүнчө милдет аткарат муну трактордун жүрөгү десек да болот а жүрөксүз адам жашабасын билесиңер ошол сыяктуу тракторду жүргүзгөн ушул мотору Отырғандардың еч кимиси сүйлөгөн жок тетиктердин аттарына түшүнүшкөн да де жок делдейишип угуп отура беришти аасатилла сүйлөй берді. мына мунусун аккумулятор дейт Бұл ошол жүрөккө учкун заряд берет заряд дегениңиз эмне жүрөктүн от алышына учкун берет кубат берет ошондо жүрөк кагат жөнөкөйлөштүрүп айтканда тырылдайт дүрүлдөйт бул газдын көп же аз берилишине жараша болот газды көп бассаң катуу күүлдөйт аз берсең акырын дүрүлдөйт газ дегениңиз эмнеси асатилла кыргызча эмне деп айтарын дароо таба албай оңтойсуздана түштү бир азга ойлоно калды кандайча түшүндүрсөм деп сөзүн улады газ деген аба жел мотордун ичинде күйүп жаткан керосинге абаны көбүрөөк жиберсе катуу күйөт силер деле очокко от жакканыңарда отунуңар күйбөй қалса, оозуңар менен жел үйлөп күйгүзүп аласыңар го ошол сыяктуу асатилла орынды салыштыруу таап кеткеніне ичинен корстон болып қалды. силерге эскерте кетерим газды газ деп эле жаттагыла баарыбызга бирдей түшүнүк болсун газды бер газды азайт газды көбөйт деп сүйлөйлү антпесек желди күчтүү үйлөт Азырақ жибер деп түшінбей түшүнбөй калышыбыз Мұна мұну Маховик дейді, дейт Мұнысын каленчатый вал дейді. Бір келін шынқ этип қысқа күлді да оғызын басып күсін дейді. механик емнеге эмнеге күлдү дегендей жалт қарады. жанындагы қыз күлгөн ойын ойын чечмеледи қойыңыз қойыңыз өзіңіз өзүңүз кыргызча сүйлөгөнүңүз менен тетіктеріңіздің аттары өңчейлі орыс орусча биз эч кайсынысын түшүнгөн жокпуз аны кандай эсибизге сактайбыз жаттоо гана керек бул тетиктердин атын кыргызча айтууга мүмкүн эмес себеби себеби бул тракторду кыргыздар ойлоп табышкан эмес орустар ойлоп чыгарышкан ошондуктан тетиктердин аттары орус тилинде кандай айтылса ошондой аташыбыз керек башка арга жок мисалы азыр эле айткан каленчатый валды кыргызча эмне деп айтса болот кыргызча мунун маанисин берүүчү сөз жок ошондуктан орусча эмне десе ошондой гана айтабыз мына өзүбүз колубуз менен жасаган боз үйдүн канаттарын уук кереге чамгарак же ээр куюшкан көмөлдүрүк жүгөн басмайыл дегендердин баарын өзүбүз ойлоп тапкан экенбиз өз тилибизде айтып жатабыз демек ким эмнени ойлоп тапса ошол тилде аталат тура укканыбыздан уга элегибиз көргөнүбүздөн көрө элегибиз көп тура деди артта отырған ақ келім. келин асатилла трактордың тетіктерін бірде ыр менен бирде сөз менен көрсөтіп түшүндүрө баштады Каланчы туал айланат мухавикке байланат коронной екі почивник гнездодо айланат анан клапанды кармалап карамисли клапин бирин бири басышат тракторист келиндер айдай албай шашышат главный катта шестрна 72 тиші тиши бар коробкону айлантып кыла турган иши бар келиндер ырды маанисине түшүнүп түшүнбөй каткырып күлүштү үргүл өпкө кылганда трактор соның кубанат нажимной хомут увалик муфтаға барып уланат голобкого ұланып, сеткасы барып байланат сеткеде сууду сувутуп вентилятор айланат атыстойник қалу керосин барат трубадан таяр болған трактор 5 мүнөт қарап турбаган магнит учкун учурат свычадан от чыгат силиндр поршун башына пирвавадан чок чыгат пирваваңыз эмне деди четки келин трактор айдаганда білесіз, азыр угуп туруңуз ириманы карасаң сандыктай сонун ичи бар пулугун тартып талыкпай отыз аттын күчү бар трактор үчүн арналған үш тонналық базы бар негизинен күч берген засланка менен газы бар четки келін механиктин тракторунун бурама бөлүктөрүн чын бейлінен түшіндіруге аракет кылганына боору ачып кетти анан түшүнүктүү деп қақшықтады. башка келиндер дуу күлүп жиберди арткы олтурган келин колун көтөрүп сөз сүйлөөгө өтүндү эмне дейсиз бу айткандарыңыз түшүнүктүү болду эми тракторду айдап көрөлү угуп туруңуз рулун бурсаң бир жакка өгүздөй кайтат жаныбар аяк койгуч жанында тепкич пидаль дагы бар пидалды тепсең токтогон муханигин жоктогон колесо салсам жаңылап ойкуштанып шок болгон тракторду чыгарган колхоз совхоз артелиң тогуз кило автоолду жутат текен картелиң ушул ырлар менен сөздер бир нече жолу кайталанды айрым тетиктер ыр саптары кулакка жат да болду ошентип окуп жүрүп төрт жуманын ичинде кыз келиндер трактордун тетиктерин бир топ өздөштүрүштү эми тракторду айдоо сабагына келишти механик асатилланын кыскача баяндоосунан кийин алгач тракторго шарапат отурду жанына асатилла туруп алды мотор дүрүлдөп турат кана шарапат азыр ажыратқыч канчанчыда тұрат. нейтралда қаяққа түрткенде биринчиге түшөт өзүм жакка анда педалды теп газды берген. жүргүз жүрөксүнбө ба, чочуба баарыбыз ушинтип айдап үйрөнгөнбүз мтстин жанындагы кеңири аянтка үч трактор чыгарылды үчөөнө үч келин отурушту шарапат педалды тээп газды көбөйтүп педалды акырын кое бергенде трактор ордунан козголду газды бас көбейт трактор жүткүнүп алып жүріп кетті. рулду қараба алдыңды қара элүү метр алдыңа қара. хоп бара келді, қана ақырын оң жаққа бурчу ем алдыңды қара қана трактордың алдыңғы оң дөңгөлөгүн мынауыл қара кара алып жүрчү шарапат рулду буруп дөңгөлөктү қара чийинге тууралады трактордың дөңгөлөгү біраз аз жүргөндөн кийин эле чийинден чыгып алдыңды қара. 35-40 метр алдыңды карап айдасаң чийинден шықпайсың. Тракторыңды қарасаң дөңгөлөк жолдон чыгып кетет ошондуктан алысты кара чийинге тууралап рулду кармасаң ойдогудай кете берет аңгыча трактор аянттын тиги башына жакындап калды этият бол эми газды азайт педалды тээп токтот шарапат механиктин айтканын аткарды тракторду токтотту газды берип жүргүз акырын буруп кайра сал шарапат педалды тепті скоросты біріншіге салды газды көбөйттү да педалды ақырындап қоя верді трактор орнынан баяға қарағында жай қолды. хабара келді мына айдайт деген ұшыл шарапаттың жүрегі толқып кетті бардық ой пекері дити тартып қойғын борозды болды ошоның чейінінен шықпай айдаса тракторист деген күбөлүк алат трактор аянттың башына келді шарапат газды азайтты педалды тееп тұрып, екінші скоростто баратқан тракторды біріншіге салды трактор жайлау ақырындап қалды. Рулды солға бұрды «Дағы, дағы бұр! о Емі түз алдыңды қара!» шарапат трактордың қыу оң дөңгілігін борозғы салды да алды жағын мелтіріп қараған бойдон баратты механиктің айтқанын атқарып, рулды башқарып баратқанына көңілі көтерілді өзү тракторду кошо түртүшүп бараткансып алдыга эңилип алгандыктан тердеп кеткен эле өзүң ордуңда жай олтура бер деп асатилле шарапаттын акырегинен тартып түз олтургузуп койду газды көбүрөөк берсең эле каалаганыңдай жүрө берет кана токтотуп кайра жүргүзчү шарапат дароо педалды тээп газды азайтып скоростту нейтралга салып койду трактордун мотору от алган бойдон дүрүлдөп турду кана эми жүргүзчү шарапат дароо педалды тээп скоростту бирге салып газды көбөйтүп педалды ақырын кое бергенде трактор ордунан козголду азамат зээндүү бекенсиң сен чыныгы трактористсиң деп қиқырды асатилла дүркүрөгөн дабыштан угуза болду тракторды тетиги жерге токтот эми сенден башкасы айдасын деді. шарапат тракторды асатилла көрсөткөн жерге айдап келип токтотту кыз келиндер шарапатты трактордон көтөрүп алышты куттуктайбыз сен қадымки дасыққан трактористтей айдадың азаматсың тымпыйып жүріп бәлесің, ә? сен ғой айдашты үйреніп алдың емі біз кантебиз суктанды ұзын бойлы келін эч нерсе эмес ынтаңарды койсоңор силер деле үйреніп кетесиңер деді шарапат толқынданып Бүгінгі оқу менен келин кыздар трактористтер ким кандай айдады скоростко салбай туруп газ берип алганын же педалды тебемин деп тормозду тээп алганын айтышып шылдыңдуу күлүшүп жатаканаларына кайтышты бул шакабалуу кеп сөздөр мтстин короосунан чыгып айылдагы карыя кемпирлердин оозунда жомок болду мен аянт башындагы тракторго суу куя турган жерде жеңемдин кара май болгон күпайкесин жамынып жалгыз отурганмын ай жарык түн эбак бышкан жеңем ай жарыкта шүдүгөрдү он он беш айланып айдоону арбытып алайын деп тракторун токтотпой жүрөт айлана тыптынч талада трактордың күрүлдөгөн үні ғана угулат кээ ғана гана тынч жаткан айылдын биер биеринен тааныш эмес адамдын жүргөнүн билдиргендей иттин ачуу ажылдаганы чыгат да кайра басылат арка тарабымдан дабыш чыкты өзүм ансыз да коркуп элеңдеп қарай салсам таныш қаран механик қараны аканын карааны тұра ордуман тура калдым камилсиңби ооба отырасың ба жеңем айдоның тиги башына кеткенде чынында эле жүрөгүм ойноп коркконсучумун жеңем жакындаганда көңүлүм жайлана түшчү өзүм чочулап отурсам да асатилла акама анымды билдирген жокмун эмнеден коркмок элем азыр айланып келсе тракторго ова мен да ойып чоңоюп бол болоюн деп ба бұйырса беш алты жылдан кийин қатын аласың әлем дедім жақтырбай құдай дедим жактырбай жігіттерге урбадыбы үйленбейсің окшоп үйленім деңізше бір оқ алсам қыз алам да қатынды башыма тартайынбы асатилла ака күліп жіберді. Хо, ооба чын айтасың үйленгенде қызға үйлөнөсүң мен ал жагына маани бербепмин баракелде баракелде чоңоюп эс тартат деген ушул чын айтасың үйлөнсөң кызга үйлөнөсүң деп сөзүн дагы кайталады аңгыча трактордун күрүлдөгү жакындады азыр эле ай уясына батып айлана караңгылай түшкөн айдоо менен шүдүгөрдү ажыратыш кыйын жеңем жаныма келип тракторун токтотту бирок моторун өчүрбөдүм молдо бала тракторго суу куйчу жеңем жанымдағы асатилланы көрө койду окшойт апей кім бу жаныңдағы асатилла акам ә, мен эле деді асатилла ака дагы келдіңіз тракторың тракторуң бузулуп деп бузулса мотору өчүп калбайт беле үнү угулбадыбы чарчаганымданбы катуу уктап калган экенмин чочуп ойгонсом трактордун үнү угулбайт эмне болды деп басып келдім азаматсың Таланың кыйла жерін айдап салыпсың Дағы 5-6 айлансаң бұл аянтың бүтіп қалмағы кім? Оуа, мен да ай жарықты айдап салайын деп ұйқым келсе да чыдап тракторумду токтотподум көзім көзім уйкуга қалғанда қалғанда, алдыңкы чийиннен чыға қачып, көп жерін ала қылдым дечи жок Жоқ, анша эмес мага го эч нерсе эмес көнүмүш ишим мына бу молдо балага кыйын болду азыр ай отурар менен эле таң сүрүп калган көздү чырм эткизип куш уйкусун салалы менин оюмдагы иш болду анткени мени уйку басып турган жеңем да механигинин сунушун макулдады көрүнөт тракторунун моторун басты моторду өчүрбөй эле койчу деп сұранды асатилла ака эмне үчүн май коройт да айылдагылар чырагына сурай беришип ансыз да май аз Еш нәрсе болбайды. керосинди канча болсо да саған мен таап берем қояйыншы. эле коеюнчу кой дейм аңыз салуучулар болсо оңдоп жатышкан екен деп ойлошсун асатилла жеңемді түртүп қойды. жеңем чочуп кетті. Қалыбы чымчып қойды көрүнөт ошондон кийин баятан бері тырсылдап сүйіліп жатқан жеңем жоошуй түштү Механиктің айтқанына көніп моторды өшірбей қойды. биз шыйпаң ичине кирип жайылып жаткан төшөктүн үстүнө жата кеттик жеңем оң жагыма асатилла акам сол жагыма жатышты ар кимибиз ар ойго батып бир топко унчукпай калдык суучу уктадыбы деди асатилла азыр эле жатпадыбы кайдан уктасын деди жеңем камил эсине кирип калыптыр коюңузчу ушул жашка келгенче эсине кирбей эмне болуптур мени сөзгө жыгып койду эмне үчүн келсем сенің сенин жамыны отырып тұр байқасам сен аянттың аркы баратыпсың камилди сөзгө салыш қорққан жоқсың ба дедім емнеден коркмок элем деп чапчаң берді берди баракелде чоң эс тартады деген ушул буйруса беш он жылдан кейін қатын аласың дедим жас балаға балага сөйледіңіз бе ооба ға, ға, ананы ал қатынды башыма ба алсам қыз алам деди мен разы болуп күлдім баланын зиректигине таң калдым чын айтат да деди жеңем экөө жыргап күлүштү бая чын эле уйкум келип турган азыр эмнегедир уйкум качып кетти уктайын деп көзүмдү жумсам да чак жайып болбойт ойлонуп жата бердим бир маалда асатылла ака сол жагымдан жеңем тарапка өттү үйдүн ичи жымжырт ал турсун трактордун мотору да өчүп калыптыр кайдадыр бир жерде бака чурулдайт айыл тараптан қороздың короздун үнү созолонот жеңемді життады. жыттады желдің епкіні бетіме бетиме урунду ұят уят пе? асатилла екінші жолу жеңемдің бетінен көпкө жыттады анысы мурду желді ішіне тартқанынан сезіліп тұрды. бір бир маалда чоп чоп деген басқаша дауыс шықты. дароо сездім. бұл жеңемдің озы анткени кичинекей ерінден ошондой дауыс шығат. Ақырын молдо бала уктасын уктады баэли ұқтап қалған деді күз келіп колхоздун бригадаларынын чигит эгилүүчү аянттарын аңтарып шүдүгөргө айланчу уақыт келген трактористтер эки нөөмөткө бөлүнүп айдашат бүгүн түнкү нөөмөттө мария шарапат козукан шығып жер айдап жүрүшөт айдоо аянтынын баш аягы узун тракторлордун аралыгы да алыс алыс кээ күндөрү шарапаттын жанына механик асатилла олтурат тракторунда жалгыз гана отургуч бар а асатилла дөңгөлөктү жапкан темир тунукенин үстүнө көчүгүн жөлөйт же тикесинен туруп алат шарапат мейли күндүзгү нөөмөттү айдайбы түнкүдө болобу кайсы нөөмөттө иштесе да асатилла анын жанында мариянын трактору токтосо да козуканын трактору токтосо да ушул шарапаттын жанына басып барат бузулган же иштебей калган тетиктерин алмаштырып оңдоп берет да кайра шарапаттын жанына келип олтурат шарапат башка келиндерге караганда өңдү түстүү шайыр ачык келин эле көңүлдөгүсүн тартынбай айтат анын өзүнүн өңү таза бетинин оту кызыл орто бойлуу денеси да толмочнан келген келин айрыкча бутуна кирзовой өтүк кийип майланышкан комбинизон кийип башына кызыл жолук салынып алганда көзгө бир башкача көрүнчү эгер кызыл жолугу болбосо артынан караганда жигиттен айрый албайсың асатилла да өзүнө өзү дал негедир шарапаттын жанында жүргүсү келет билинбеген бир магнит тартып тургандай эмне шарапатка ышкы түшүп калдыбы жок мындай болууга мүмкүн эмес өз курбалдашынын аялы аяшы өзүнүн келинчеги бар ал турсун екі ұл бір қызы бар анан қалса жубайы согушта жүрген келінге жақындасуға еш мүмкін емес азыркы абал келіндерге жаш бірге сүйлөтүп бирге қылып отырбай отырбайбы. шарапат тракторының үстінде. Алдыға телмира қарап, дөңгелегін бороздан шығарбай рулды бек қармап баратат гозо агаттарын тепсегенде оор чоюн термелсе жер солқылдайды жер титирейт кокус ұйқысы келе қалса тракторын тоқтатады да екі колу менен ұшалайды. ушалайт тұрып керіліп керилип чоюлат асманды карайт таң чолпоны да шығып тұр. Таңда атып баратқан екен, маңдай тараптағы олокон тоо алыстан аркаят береги керме тоо өзүнчө керилет Ерте тұрған торғойлар чурулдайт айыл тараптан короздун чақырғаны иттердің үргені угулат адамдардың дабышы жаңырат айыл өзүнчө симфония ойноп жатқандай. шарапат үйгө дайыма майланышқан комбинезоны менен келчү Бұл сапар комбинезоны жоқ, өзбекче тигилген көйнөк анан кара тукабадан тигилген чапанын кийип алыптыр келчи балам бир жыттап алайын көптөн бери көрбей сағындым, деді бақай шарапатты қарап. шарапат эмнегедир ийменип атасынын жанына келді. бакай анын чашынан жыттады болду уулум алибекти жыттагансып калдым бар барып эс ала кой деди шарапат ичкери үйге кирип кетти кайры бақайдың шарапатты алқағанын жақтырған жоқ. мурдун чүйрүп қойды. и эмне мурдуңду чүйрүйсүң койчу ошол бейбақ келініңден эмнесин жакшы көрөсүң эмне үчүн бейбақ экен энеси сен тұрғанда атасы мен турганда бактылуу келин күйөөсүнүн жоо бетинде жүргөнү ал көпкө келген той иче турган суусу болсо тата турган тузу болсо аман эсен келет ооба айтканың чын ой сеніңге кекерлип қақшықтап, сиркең суу көтөрбөй турганыңа қарағанда бір билгениң бар эмне білгенім болмок эле жок айт жашырбай айтсам жакшы бар деп тұрасыңбы? эмне алибек бирдеме болуптурбу жок андай суук кабарды угузбачы кулагыма анан эмне айтчы тезрек. Қайрының тамағы буылып мұқақтанып қалды. айт дейм бойында бар екен?» эмне дейді?» э кімден армияға армияға кеткеніне эки жыл болдыға!» го билбейм Келінің кош болып болуп калыптыр мен қайдан білейін?» Бақайдың ачуусу келді. жаш келінді азғырған кішіні білсе, бір чайнап бір бүркіп таштағысы келді анан келинин уксун дегенсеп үнүн бей чыгарып бакылдады Э, бет кара десе эмне эле ишине барып үйгө жакындабай күнү түнү жоголот десе бузулуп жүргөн турбайбы азгырылып жүргөн турбайбы мына акылы кемде ушун айт кудай менин пешенеме акылдуу да келинди раа элдин келиндери жакшынакай эле ишине барып жакшынакай эле болуп үйүнө түнөп жүрөт элге таза уят болбодукпу үй ичинде жалгыз гана бакайдын үнү жаңырып турду же шарапаттын же кайрынын оозунан лам етіп сөз чыкпады мен мындай ак никесин аяғы аягы суюк келинди көргүм келбейт жоголсун қайда барса ошол жакка барсын деп ақырды. Иште кайнаган ызасына чыдабай сыртка басып кетті. эртеси эртең менен кайры шарапатты ойготкону жатқан жерине келсе төшөгүндө жок атасынан элден уялганынан төркүнүнө качып кетсе керек Apam örük may mayı ışıp çatkan. eşeğinden bir bala çürük kapkirdi. He ne, he ne, süyünçü, süyünçü veriniz. Kayrı özü ışıp çatkan, pişkeğinin önünden başka eşlerse ukan yok. Bişkegin tok tota koyup, Hem ne değilsin? Süyünçü veriniz. Ali ve kakam gelet at. He ozmay, bireyin, bireyin. Kayır da gelet at. Kant ordununa geldi menen uçur açıp gelecek at. Hıddeye altı sanamam beken. аман төшүндө ордени бар экен кудай тилегибизди берген экен эми сага эмне берсем апам аяк быягын карап кайсактап калды анан эсине бир нерсе түшө калгандай төркү үйгө кирип кетти өткөн бейшембиде сурттан балдарына төрт беш көйнөк тиккен кимисине чак келсе ошонусу кийсин деп бир көйнөктү ашык тиккен ошол көйнөктү кармап чыкты да ме кийип ал кечэ жаңы эле деп баланың қолына қарматты. бала көйнекті көкүрөгүнө салып ченеди да қайра бүктөп колтугуна қысып алып кудуңдаган бойдон чуркап кетті. апам үйдүн айванындағы чарпаянын үстіне су себе салды да шалча киіздерін жайып үстіне төшөк таштады очокко күйіп тұрған оттың үстіне гозопая салды да чөгінді суға толтырып чай қойды анан уулун тоскону чуркап короодон чыгарда беш алты адам баштаган алибек акам келди аман жүрөсүңбү бапа ал құшағын жайды аман жүр жүрбөгөндө мені құдай алмақ беле өзің аман келдің бе деп башынан аяғына чейін қарап маңдайынан өпті өңің азыптыр деніғардың кардың сообу ә, жараландым ә, алибек акам жөтөлүп жөтөлүп қойды ошондой өңің азыңқы мейлі жаратыңдан айығып кетерсің башыңдың аман келгенине каниет қыл. Ошон айтсаңыз биз жаман балдарыбыздын жылтыраган көзүн көрүгө мына минтип зар болуп отурабыз деди ортодогу көгала сакал абышка тобо деди четки бул гирманың жаман адамдар экен го Кечеле эле бейпил жаткан элге бир заматта бөлүк түштү да калды бу гирман деген адам болот бекен деп алибек аками карады акам мыйыгынан күлдү да ооба бизде эле адам болот бирок тілі бұру ниеті жаман таш боор атаны қызы талағай, ушу бизге орысқа алым жетет деп қара. кара өгірсіп басып кирерин кирип алып емі айласын таппай қалды. Ош ошентсин көргілігін көрсін. Бізде артиллерия деген куралыбыз бар әлі, неместердің сазайын беріп жатқандыр. О, негізінен ошол күч беріп жатат бирок азыр бізде катюша деген құрал чыккан аны биз согуш кудайы дейбиз андан немистер өлгөндөй коркушат ушу сыяктуу өйдө төмөн сөз болгончо чай кайнады апам чарпаяда олтургандарга дасторкон салды нан кант қойып чай қойды. Бұлар чай ичип олтурушканда акам менен учурашканы башка аялдар келиндер келишти мурда келишкендери кийинкилерине орун бошотушту шарапат кайда ага эмне болгон эмне үчүн үйдө жок алибек ұшындай суроолорду өзіне өзү берет да білбеді. келер замат шарабат қайда, деп сұраштан, атасынан да енесінен да айбықты. Кечінде жатар маалда жаныма келді. келди кучактап ойнотумуш болуп «Ха, женген қайда кеткен деп сұрады. Апасын үйіне кетип қалған?» «Емне үшін?» билбейм деп тымпыйып қойдым. акам менден бірдеме сұрап жатқанын сезді атам біз отырған бөлмеге кіріп келді. балам деді атам келинчегиңдин үйдө жоктугун сезип жаткандырсың сенин бирдемеңди жоготконсуп омсоңдоп тұрғаныңды байқағам. бирок экөөбүз тең эркекпиз жашырбай айтайын ачыгын шарапат эси жоктук кылып сен кеткенден ақ ак шей шейшебиңди булгады кантип Sen geyin erci gittiler, yetişpe gendiğinden kız gelinlerdi traktörçünün okusuna cönüttük. Bütkondan geyin günütünü deşbey talada traktör aydaştı. Şariyat işte şani yok. Yaşırva vayatkan mekanik asatıyla mene gönülü jahın bolp kalptır. bilgenimden geyin, aqni keni bulğadın gözme görüm dedim. Şarapat uyalğanından törkünde getip kaldı. Bu sözden geyin bağırıız ün qatpayı kıylağa turduk. атам алибектин оозунан андай болсо жакшы кылыпсыз деген сөз чыгабы деп ойлогон бирок акамдын оозунан башка сөз чыкты келиниңиздин көңүлүн бекер оорутупсуз шарапат күнөөлүү эмес согуш күнөөлүү мен ушул жерде жүрген болсом шарапатка эч ким сөз айта алмак эмес өзүңүз кетирипсиз эми өзүңүз алып келиңиз деди бакай эч нерсе айта албай ойлуу туруп калды күткөн мезгил келіп, көксөгөн тилек ишке ашып педагогикалык окуу жайды бүтүрдүм башталгыч класстарга окутуучу деген диплом колго тийди мен жерге батпай облононун башчысы айдар ысмаил уулу айтқан күнү райондық эл агартуу бөлүмүнүн башчысынын кабинетине кирдим бөлмө ичинде үч киши маектешип отурган экен менин киргениме көңүл да бөлүшкөн өздөрүнчө каткырышып көпкө сүйлөштү бир убакта төрдө отурганы мага ормоё карап ха эшитбиз деди мен колумдагы дипломду сундум ал дипломду бир карап бир мени карап алды да ушбусан домилла боло ала олаласaнмы сaн domilla боло алmaйsan san bolalar билан ойноп кетип кolasan бор aravagni тoрт деп дипломумду колума карматты жакшы үмүт менен келдим эле бул сөздү уккандан кийин шаабайым сууду ындыным өчүп көңүлүм чөгүп үйгө келдим атам баягы төрт өрүктүн көлөкөсүндө көк тилип өтүк жама олтурган экен кебетемди көрүп эле суроо берди а эмне болду балам шаабайың суз атасынын оозуна ошол кишинин ай ачууланбай түшүндүрчү эмне болду балам мени балдар менен ойноп кетип каласың деп мугалимдикке дайындабай койду а сени теңсинген эмес турбайбы атам көпкө унчукпай ойлонду анан бир кезекте шымынын чөнтөгүнөн чакчасын алып чыкты да тилинин астына насыбай ыргытты эч нерсе эмес балам сенин боюңа карап теңсинген эмес тура өкмөттүн диплому колдо тургандан кийин жөнөтө берсе болмок экен мейли эми болор иш тур кейиген менен ордуна келбейт андан көрө айтчы балам ушул окуунун дагы чоңу барбы Барата, деген бар ата институт дегені бар ал каякта фрунзеде Ха, аны бүтүрсөң қандай адистикке боласың болосуң білімді оқытушы болам болом анда эмесе тиги тұрған ала қаптал уйды сат да ош аяққа. Сені мұғалімдікке мугалимдикке дайындабаган көзіне көрініп қойғын. Таңатса таң атса бе. мен ғана емес атамдың да арнамызы намысы Ақырын басып уйды короодон жетелеп шығып эшектин мойна байлады атам эшегине менде, мен қолыма чыбык алып уйду айдап ошко жүнады. мал базарына кирерибиз менен эле уюубуз кардарлардын көңүлүн бурду уйюбуз чынында сүттелі, анан қалса эмчегинин ар бир үрпү жаш баланың билегиндей болчу уйубузга қардал көбейді. ар да кимиси келіп, күніне канча сүт береріне чейін сурап чықты. баасы да бышты эң кийинки қардалдың аялы мага келіп сагый атканда сүзмөйдүм тепмейдими деп сурады деп жоош чоң кишилер эмес балдар келіп желінің қармаласа да кыймылдабайт дедим атам ойды 3000 миң сатып ақчасын санап алғандан кейін саанымдан ажырадым дегендей шалдырай түшті. Ақшасын оромолго түйіп беліне байлады мен жанына басып бардымда, ата мен окуймун деп инилеримди айран сүттөн өксүтөйүнбү жарым пұлына бір эрте туыма құнажын алалы ошентелиби өй. Оға, маға азыл ақша керек Менің кенгешімден кейін атам мал базарды аралап бооз құнажын іздеді. атам мал қармап тұрған кешілерге, уйларына чоң сарасап менен қарап келді да сыңар мүйізді құнажындың жанына токтоду Аяқ башын қарап алды да ээсинен букадан качты беле деп сұрады. ооба қачқан. кайсы июлдун аяк ченинде атам манжаларын басып июль август сентябрь октябрь төрт айдын жүзү болуптур деди букадан качкан болсо билинип калбайт беле кунажындын жонунан сол колун арта салып сол бөйрөгүн бери оң колу менен ичин түртө баштады а мунусу кыктуу карыны мунусу жумуру мунусу тогуз каты музосу колго урунбайт букадан качкан аксакал хан базарда туруп сизге жалган айтамбы сыңар мүйүздүү кунажындын бооз экендигине бакайдын көзү анык жетти ал турсун жана ичин түрткөндө музоосу колуна да урунган бирок айткан эмес анын максаты кунаажынды кысырга чыгарып баасын арзандатмак бакай кунажынга дагы жакындап келди жанагыдай сол колун арта салып сол бөйрөгүн бери имерип оң колу менен ичин түйүп издегилей баштады түрткөндө да сол бөйрөктөгү музоо жаткан жерди түртпөй тогуз кат менен карындын тушун түрттү койчуай ушу кунажын кантип боз болсун бооз болсо музосу урунбайт беле колума а бооз аксакал сизге кантип калп айтайын койчу ушу кунажынды кантип боз дейсиң мунуң боз болсо анда мен да боозмун угуп тургандар күлүп жиберишти ар жакта турган элеттик жигит сөзгө аралашты аксакал мал иесі жалған айтып жанына эмне күч келиптир қан базарга салып турат көзү бар киши байкайт кунажындын бооздугун көрүнүш эле айтып турбайбы Ә балам мен ушу жашыма чейин мал менен аралашып келатам боозгук сырын жакшы билем бу сыңар мүйүздүү кунажындын бооздугу күмөн эгер бооз болгон күндө да букадан кеч качкан мал ээсинин ачуусу келе түштү макул аксакал кунажындын турушу ушул Мен ичине кирип бооз кысырын көрүп чыккан жокмун дээ канча бересиз бакай дароо мал ээсинин қолын алды да беш манжанын төртөөн бөліп қармады. кунажындын баасы төрт жүз сом мал ээси колун дароо тартып алды Салың ынсап менен сураңыз андан артык баалашкандар да болду бербедим көзү жоктор малды билбегендер баалап коюп өтүп кете беришет бул санагандары эсеп менден артық сұраса, көп болса төрт жүз да ооба біліп тұрам, өзіңнің дітің канча дей канчага бересиң Малымдың басы беш жүз сом бұны бооз мал дейт ушуга санаңыз болбосо башымды оорутпаңыз Бақай, мал иесінің қолын шап кармады кунажынды сатасыңбы Сатқаны жетелеп келгенмін да сатпасам эмнеге қармап тұрам енем байкашымча айтқаныңдан қайтпаған шар март жигит көрүнөсүң сенин көөнүңдөгү да емес, менің дитімдегі дитимдегидай емес. төрт жүз жетимиш беш сом а болбай аксакал Бақай аның қолын сілтті. Барды. де болбойт бар де менден ашык сага ақша ким Барды. бар де то бар э беш сом же ары же бері. жүрү Бұлар мал базардың шетіне чыгышты атам беліндегі құрын чечип ақчасынан санап берді. Уқтап турсам апам тізелеп алып эки колдоп қамыр жууруп жатыптыр арчадан жасалған чоң қара табагыбыз толо қамыр. мынчалык қамыр жууручу емес, же үй мейман келерде же апам тойго барардағына чара чара қамыр жууруп кучагым жеткіз патир нандарды дандырга жапчу очокко казан от балам сенин жол азыгыңа жупка бышырып берейин сапарың байсалдуу болуп бактың ачылсын сен отурган поезуң фрунзе деген шаарыңа жеткенче тим эле алыс имиш кара суу анжиян кокон ташкент чымкент дейби деги көп шаарларды аралап өтөт дейт кантейин үйүңөн чакырым алыстагандан кийин мусапырсың теңирим өзүңө дем берсин окусаң окуп кел сенин баарыңдагыдай кайдан болсун үй тиричилигин эптештиребиз ага инилериң бар го й апам айткан казанды очокко асып гозопая алып келип от жактым казан түбүндө кызыл жалын жалмаңдады гозопаяны азыраактан салып оттун демин азайт балам казан өтө какшып кетсе жупкабыз карала болуп калат деди апам от жагыштын да өзүнчө ыгы бар отун албаганга от жактырба деген сөз бекеринен эмес эми баягыдай гозо паяны очокко бурдап түртө бербей эки үч даанадан таштап отурдум от бир калыпта күйдү апам үбөлүк менен жупканы жайып казан түбүндөгү жупканын үстүнө уламбирди салып сары майдан сүйкөп анан экинчи бетине оодарып коет жыйырма отуздан кабатталып бышкандан кийин дасторкон үстүнө жайып жабат апамдын эки колу эпилдеп эт бышым убакыттын ичинде ого эле көп жупка даяр болду арғам жалап қой аргамжалап койбопсуңар боз неме ашқа тұрса, музо салып қойса емде болот Бұл атамдын үні тааныш дауыш. атам бир жақтан келе жатыпта, да корообузга баш електе үй тиричилигибиздеги зарыл жумушту айта керет и есің менен құрып қал, ушундай кем акылмын бая эле сага қалған деп ба? Жүгір, турбаймнбы паяның бедепаянын арғам аргамжылап келе қой айтса айтпаса бооз неме мурдун жалап жалмаңдап қалды го мен апамдын айтқанын аткардым да тез очок боюна келдім. келсем атам ақша санап тұрған екен. көчүк бас деди анан сөзүн улады балам Қыдыр алейхисалам ак жол берсе эртең сапар тартасың мынабул пул таап алсаң да санап ал дейт санагында оромолго түйүп белиңе бекем байла унутпа белиңде пулуң бардыгын түндөсү уктаганыңда да басып жат анан мени эмне кылар экен дегендей байкап турду атамдын айтканындай жасадым атам белимдеги курумдун байланышын текшеріп, тартып тартып көрдү курум бекем болчу өзүнүн оюндагыдай екеніне ынангандай мыйыгынан күлді. көңүлү жайланып эртең мененки чай ичүүгө отурдук эртеси мени атам қарасу темір жол вокзалына жеткирип келди вокзалда эл азан казан Бірі өйді басса бири ылдый өзінші қым ғуд. атам 11 биринчи вагонго билет алыптыр Қығыла тарапты қарап тұрып батасын О оомиин балам хақ жолың ачылсын илімді болып мартаван көтерілсін, аллаху акбар бетибизди сұлағаннан кейін жүгімді көтеріп вагонға чықтым. Атенемден аға ага туугандарыман ата журтуман оолактап баратқаныма көңілім көзүмдүн кычыктарына жаш пайда болду бирок чоң максаттар талпынткандыктан кайратыма келдим чыйр алдым төртүнчү күн дегенде поезд фрунзе шаарынын вокзалына келип токтоду вокзалдын имаратынын бекемдиги чоңдугу мени таң калдырды шаар дегенди биринчи көрүшүм түз таза көчөлөр Арк боюна катар тигилген дарактар бийик бийик үйлөр баарынан да мен келген педагогикалык институттун имаратынын узундугучу залынын чоңдугучу каршы терши баскан өспүрүмдөр кээ бирлери кыздар алған. Қандай алган кандай жигиттер кыздарды ошондой имерип алат экен деп өзүмчө таң калдым ичим ачышты чынын айтсам кандай кесипке ээ болорум мен үчүн ачык эмес эле алар сұрасам, сурасам географ адистиги өйдөрөөк экендигине ынандырышты аалам танырымды жер байлыгын аңтарарымды айтышты мен алардың кеңешин тура көрдүм да, география факультетіне документтерімді тапшырдым кирүү 3-2-4 төрт 5 бешке тапшырдым кабыл приказының приказынын илинишин чыдамсызданып күттім. күткөн күн келіп институтқа өткен студенттердің фамилиялары приказ бұйруқтар тақтасына илинди чуркап келіп география факультетінің приказын оқсам менің фамилиям ысмым жоқ жер көчек болуп көзүм караңгылап олтура калдым бир аздан кийин шашып окуп фамилиямды аттап кеттимби деп кайра тизмени бир бирден тактап окуп чыктым менин фамилиям жок приказ алфавит тартибинде жазылыптыр б тамгадагылар үчөө гана экен өтпөй калыпмын да эмне себептен өтпөй қалдым екен, деп бушайманда калдым өзүмө өзүм табышмактуу суроолорду берем заматта дүйнөм тарыды эч кимге керегим жоктой сезилди аалам караңгы сууз адамдар жағымсыз боло түштү ал турсун жанымдагы жаштардын ырахаттанган күлкүсү да кулагыма жат угулду кең ааламга батпай эмне кыларымды билбей кайсаңдап қалым. башка факультетке кандай балдар өттү экен тизмесин окуюн деп кайра анын мага деп ирен өтпөй калыптырмын эми элдин бетин кантип карайм ата энеме кайсы бети менен барам Баяғының баласы фурунзага оқуға барган екен жарабай қайта шалпайып келіптір, дешет да уккандар мындай абалда қаларымды білгенде келбей эле акча коротпой эле башыма ар түрді ойлор келіп, тунжырап бир ордымда көпкө отурдум анан болор иш болып боесу каныптыр эми кейиген менен ордуна келбейт андан көрө айчүрөктү бир да үйгө кайтайын дедим Алато тоо кинотеатрына жақын опера жана балет театрына келдім. ичине кирбесем да алгач ирет көрсөм да имарат мага жақындай сезілді. кассада билет қалбаптыр. Бір жума мурда сатылып кеткенін айтышты мен кымбаттыгына қарабай бир аялдың қолына сатып алдым Театрдың залына кирип өз ордыма отырдым, Сахнаға көз жаптырдым. күткөн мүнөт келіп көшөгө жай ачылды бир көркөм дүйнө Өткен замандардағы ата бабамның тұрмыш тиричилигине мұрас салтына үміт тілегіне, күрөш қағылыштарына аралаштым таң қалдым, жеңишине толқындандым, сырткы душмандарының көрсеткен кордугуна ызырындым Бір маалда доул шамал болып асмандан айчүрек ары бери қайқыды. Екі жағын элеңдеп деп ошондо чачыкей үн салды хайланбай аккуу сырыңды айт азапқа башың урунбайт чарчасаң сазга конотур чачыкей сага жулунбайт Аққу сызып келіп қонды. Бүткен бойым чымырап ол тұрдым. семетей тайторуну коңурбай алгарасын минип сайышканычы азыр гана чыныгы турмушта болып жатқандай. бирок окуя тез тезілі аяқтап қалды. ата бабамның көркөм дүйнөсүн элестетип Ойға батып жатаканама қайттым. Ертесі фрунзе жалал поездіне билет алдым поезд кечинде жөнөйт али уақыт көп эмне кыларымды Ай айчүрөктү көріп, жигиттик намысым козголгону менен оқуға қалғаным үшін үчүн чөгін кө. Хандан көрі қандай бақтылы балдар өттікен, институттың бүт факультетіне факультетине кабыл алынгандардын оқып келсен бе деп қайра приказдар доскесинин алдына келдім. Тізмелерді оқып окуп келатсам менин фамилиямда жүрөт баш тарабын қарай салсам филология факультеті деп тұрады жөн эле көзүмө көрүнүп жатпасын деп ары басып келип окусам да менин фамилиям эмне менин ысымыма окшош болуп жүрбөсүн деп деканатка бардым бөлмөгө кирсем жоон жолпусунан келген эки бети кызыл жүздүү адам ысыктын күнүндө ынтыгып отуруптур жанымда тургандардан ал кишинин аты жөнүн сурап алдым нурахим алпиевич айта бериңиз кулагым сизде мен география факультетине экзамен тапшырдым эле өтпөй калыптырмын филология факультетінде бакаев деген фамилия жүрөт ал менби же ошо фамилиядагы жигитпи келдіңіз келдиңизби ооба оштон Остан келген болсаңыз, осы сиз гой кандайча мен институттун кабыл алуу комиссиясы сізді филология факультетине аударып қойды. себеп шымыныңыз бар сияқтанды ды беске жазыпсыз мейли окуй беремин рахмат агай сүйүнгөнүмдү айтпа кубанычым койнума батпай чуркаган бойдон жатаканага келдим аалам коз аалам айыпсыз аалам кенен көрүндү мен үчүн мен фрунзе шаарындагы педагогикалык институттун үчүнчү курсун бүтүрүп айылыма каникулга келгем студенттик курак өмүрдүн шайдоот мезгили го чиркин кийимди да тандап киесиң бирөө менен сүйлөшкөндө да сылык мамиле жасайсың ошол адептүүлүк касиетиң менен улуу кичүүнү өзүңө тартасың айылдагы жоро жолдоштору менен бирге басып алардын үйүнөн чай ичип эки үч жолу түн бышканда кайттым жеңем айбандагы чарпаяга төшөк салып койгон экен акырын мышыкча бутумдун учу менен басып келип чечине баштадым атам да апам да укташпаптыр калыбы мени күтүшкөн сыяктанат атам сөздү тоо этер жеринен баштады сени минтип жүрүшүң болбойт балам белдің қуаты көздің курчу кеткен көзінде, бізге келін жұмшатып үзіріңді көрсетесің бе же атам андан арқы сөзін айта албай қалды. енеңнің абалы бұл. шайманы кетип тұрса отыр албай отырса тұра албай жүрөт бизди аясаң келін алып келіп қой, оқуыңды оқи бербейсің бе Деді. Мейлі, али эч ешкімге кушум түшө элек балам кандай шан шөөкөт менен үйлөнүү биздин колубуздан келбейт ал мал дүйнөлүк кишилердин иши мен өткөн базарда те кабылан көлдүк шермат менен макулдашканмын анын жетинчи классты бүтүргөн кызы бар экен мектептин директору ошко педагогикалык окуу жайга окутам деп каттап алган имиш шермат көзүм тирүү турганда кызымды шаардан окутпайм бей жай жүрүп кетет түзүгүрөөк жерден куда чыкса кызымды кармата берем деп сүйлөп калды андай амалын таппай көзі чачыраган кишини көргөндө жөн жүрің тұрмақ белем дароо ачкенедей жармаштым менин фрунзеде оқыған ұлым бар жақында келіп қалар макул десең қызың экөө сүйлөшсүн Аяғы тағдырдан дедім башы маң болып турган шермат болды. болду ошко барып үйлене турган қолықтың менен сүйлөшөсүң деп кесе айтты біздің үй бүлө үшін атамын айтқаны айтқан дегені деген эч ким сөзүн эки кылып қаяша айта алчу анан қалса атам көп жашап өтө кексе окшобойбу чынында эле айтқан сөзінен кынтык таба албадым Мойын толгой албадым Ертесі атам апам жеңем жана мен болып ошко келдік. Бол чайканага кирдик төрдө бир бір чоқчо сақал абышка чай іші отырып тұр. жанында қошбойлу аял менен бір ғыз бар атам экөө саламдашты анан шыбыраша түшті, чокчо сақал абышка мені баса қарады анан жанындагы аялга бирдеме дегендей болду окшойт ал кызды ээрчитип навайы паркын карай басышты атам мага жакын келип тиги экөөнүн артынан бар боюнда бар келининин жанындагы кызды көрдүңбү ошол ала турган колуктуң өзүңө иймер анан сүйүү махабат деп кайдагыны айтып отуруп албагыла сөздү узартпай бүтүр кембагалчылыкты эптеп колго тийгизүүнүн амалын ойло мындан калсаң калың берип сага кыз алып бере турган дүнүйөм жок болом деди мен унчукпай башымды ийкедим да тигилердин артынан сөзді емнеден баштарымды білбей билбей оңтойсуздана түштім тиги қош бойлы аял сезе қойды көрүнөт жақынырақ отыр мырза жігіт деді мен мырза жігіт дегенде өмірімді бірінші жолу ұққандығымдан көтерілі түштім қыздың жанына отырдым. қыз мені қарап тұрған екен көзім көзіне чагыла түшкөндө бүткүл бойым чымырап сүрдөп кеттім. бирок билдирбөөгө аракет қылдым атың кім мырза кет? Деді кош аял камил жақшысым екен. ысмына жараша болгой элең екеуің сүйлөшкүлө көңүлүңөр табышып қалса ажеп емес. қыз сурагандыкы қымыз ичкендики Аяғын насип тағдыр білет, жүгірген албайт бұйырған алат деді да ары басып кетті. атыңыз кім? дедім айымчач менің ысмымды уктум сөздү эмнеден баштасам екен, ойлоно қалдым. эмнени айтсам да маанисиздей сезилип туруп алды атамдын арзууну эмне кыласың эптеп колго тийгизүү жагын ойло деген сөзү көкөйүмдө Қыздың өңүнө қарасам, ыраңы таза тунук сөздөрү да ордунда түстүүдөн түңүлбө деген ата бабаларыбыз мындан жакшы кыз дагы жолугарын ким билсин окууңду улантууну каалабадыңбы жок эмне үчүн атам оқытқысы өзіңіз келбейт өзүңүз атаға қаяша қаяш каяша айтууга а болбойт ә, анан эмнени сұрап тұрас маға тұрмысқа шықсаң бақтылы болом деп ойлайсың ойлойсуңбу айымчач көп ойланған жоқ дару жооп берді бирөөгө үйленсеңіз жаман ниет менен бе жоқ әлбетте ар ким бақтылы болсам дейді анда өзіңіз біліңіз Қыздың жообуна разы болдым. тағдырыман көрөрмүн тандасаң тазға жолығасың болып жүрбейін егер тілімді алса үйленем ұшыл қызға ушундай чешімге келдім ичимден егер ынансаң үйге алып кетейін айым-чач мени токтоо карады анын көзүндө ушунчалык тез жана жеңил бе деген сөз турган эле кайда барасыз үйгө кыз жылмайды калыбы ата энеси күйөөгө барасың деп бышык улак кылып койсо керек барабыз бар да дээрин албады ойлы тұрып қалды аның мөлтүрөгөн ұраңы тайманбай қараған көзі ар сөзгі орды менен тоқты жооп бериши менің өңілімді тойғызды ордыман тұрдымда базар базар жаққа басалычы дедім айымчач жеңесін чақырды. Қош бойлы жеңесі ақырын басып келді да емне болдыңар деп сұрады қыз жоопсуз тымпайды жеңесі сұраусың кайталаган жоқ. базар аралайлычы дейді ей кызыке эч кимди жақтырбай ыргычтайт элең әлі сөзүн айта деп багынып қалыпсың тузакка түшөт деген ушул деп чычалатты жеңесі Айымчаш жылмайып жооп берген жоқ. парктан шығып біраз басқанда басканда эле дүкөнгө кабылдык дүкөнгө киреличи деп сурандым анда эмне бар көрөлү жолугушканыбыздын белгиси болсун белек алып берейин айымчач унчукпады белекке ашыкпай кое туруңузчу сөзүңөр бүттүбү деги деп тактап сурады жеңеси бүттү дедим ушунчалык тезби бири бириңерди көрө албай эле турган экенсиңер да анан эмне ойчу ойлонгончо тобокелчи үйүнө жетиптир деп тамашаладым артынан күлкүмдү токтотуп сөздүн ачыгы жакшы жеңе бизди кандайдыр бир жылуу сезим тартып турат дедим шыпылдаган ачык жигиттура нике никеге электе аялыңдай башкарат го мунуң деди айымчачка көрбөй турасыңбы деп мақтанғандай жооп берди айымчач анда қояқал, мұның мунун байкагычтыгын көр дегеле ле дүкөнгө кирип айымчачка майда барат белек бечкек алып бердим эми кеттикпи дедим кайда деди суроолуу көзү менен карап кош бойлуу жеңем үйгө ашыкпаңыз күйөө бала деп токтоо сөзүн баштады жеңем кыз бөтөн журт бөтөн адамдардын арасына барат биз кызды даярдайлы башы көзүн жууп алсын Ертегі саат он де драм театрдың астынан әлі, деді. мен мақұл болдым. коштошуп ажыраштық. Чайханаға келсем атам апам баяғы сарауышқа менен дале чай ичип тұр атам сөз киши жұмшақ жумшак айланасындағыларын айланасындагыларын уютуп екен. экен атам экөөбүз бир сөз же жарым ымдоодон бири бирибизди түшүнөбүз бүттүбү бі? деди Ханда анда кеттик барып кем өксүгүбүздү камдайлы атам орынан чапчаң тұрды. бали балам тағаларың тың Болған болгон сөздү атама Үйге көңілді қайттық. Ертесі бол жошқон жерге келдік. Орыс балаға дегелі қыз жақсы эмес қандай қыз болдыken, деп, ұрсын, болды екен экен деп деп қошы да Бол келишкен мезгіл мезгіл келді. Айымчаштар жоқ. ал тұрсын саат үш болды, дале жоқ, атам тызылдай баштады а балам шашмалық жайың бар әлі, емдеге үсті башына алып кегізе қойдың екен. үйгі барғандан кейін деле кеч болбойт эле қуба қалдың қалдың қызы сені алдап кейініп кетип қалбаға елі чочуба бақай деп апам сооротту анан эмнеге 12 он бол жошқан адамдар төрткө чейин жоғылса аңғыча те сулайман тоғысы тараптан айымчач көрінді. Үстінді кечеги мен алып берген көйнөк жазбай таныдым жакындаганда жанында баяғы кош бойлуу келин дағы бир киши келе жатканын билдим апам қыздың астынан чыгып нандын ортосуна салған сары майдан сугунтуп бактылуу бол алдыңды бала артыңды мал бассын деп алқады. Айымчаш екі-үш жолу жүгүндү аңгыча мен такси кармадым апам атам құда кудагыйлар менен бир таксиге мен айымчач жана жеңелер менен экинчисине олтуруп үйгө жөнөдүк беш күндөн кейін фрунзеге келдім быйыл бүтүрүүчү жылым жоғыпты жыл жақшы жыл буюрса жогорку маалыматтуу адам болым ушундай татты ойлордо сабақтарға даярданып жүргенімді ошқы пақта теруге барасыңар деген қабар ұқтым мейли қайра жақшы болот қайда жүрсек та ата керегіне жарағандан қымбат кымбат не бар анан айым чачка барам Тұлқы бойым толған кубаныч сезім ергіткен кыялдар толкуйт үйгө келсем айымчач баяғыдай маға еркелебей ой санаа баскансып қалыптыр көзү да шишиңки қалыбы ұйлаған өңдөнөт кембагалчылыктын залақасы екенін дароо түшіндім мен ойлағандай эле эки күн мурда айымчачтын атасы қалың доолап да келіптір атам сага қалың бере албайм қалың берүүчү адам фрунзеде окууда жүрөт ошондон доолап да ал дептир кайнатам ачуусу келип айымчачка эгер менин канымдан бүткөн кыз болсоң Қалың бергенче үйге бара тур дептір айымчаш же атасын кыя албай же мені кыя албай жүргөн экен эшиктен киргенимде эле мойнумдан кучактап ыйлады айымчачты кыйнабас атасынын алдында жүзі жарық болуш үшін, қабылан көлге алып жөнедім. Жолда баратып ата деген ата атаның сөзін таштай албайбыз балдарым деп жанымды жай алдырбай жүрүп чоңойсом сөз қылбады деп тарынып қалышы мүмкін ошондуктан мени ээрчип келди деп түшүндүр дедим айымчач тымпыйып унчукпады эки саат жол жүргөндөн кийин кабуылан көл жайлоосуна келдик кайнатам да кайненем да мени таштай муздак кабыл алышты теребелди байкаган болуп кеч киргенде уктаганга жаттым узак жол жүрүп чарчап калган экенмин таң атмак турсун күн аргамжы бою көтөрүлүп калыптыр бир убакта тиги беттен ачуу үн чыкты а жаман күйөө уктаганын калыңга токойт ойгот тиги күйөө болумушту кайсы ырысына чиренип уктайт сөз мен тууралуу болгонун дароо түшүндүм төшөктөн ыргып турдум кечээ күнгөй тараптагы беттен булак көргөм ошоякка бастым айланага көз жибердим күн мээримин төгүп туруптур төрт түлүк отоодо түркүм куштар божурап сайрайт айрыкча сары айгыр тынбайт аалам жер төшөгүндө жаткандай мемирейт бир гана менин көңүлүм кир көңүлүм чөгүңкү барыбыз ертең мереке чайга отырдық. қымыз қойылды боорсок чачылды қайната чекесин тырыштырып наразылық сөзін сүйлей баштады тағдырға насипке жоқ жок көзүм жаман құнарсыз адам менен кудалашып қалтырмын. ушы мені өлтірген адам бейішке чыгат ботом ата баба қалыңды калыңды жоқ жок бу бейнамаздын Теге кочкорбай ким ошол чолоқтың кулкуна қызына он миң сом қалың беріп алып кетті мына бул эле самудин чекирдин чилдешир кызына он миң сом калың төлөштү эмне менин кызымдын көзү сокур мурду бучук бекен кудайга шүгүр чырактай жанып турган кызым бар ке ушу калың бермейин айымчач астанаңды аттабайт деди боз үй ичин оор тынчтык басты атамды жамандаганына териге түштүм ушунча жашка келгиче жокчулук деген эмне салт деген эмне экендигин жете түшүнө электигине келді. бу кишиге қарағанда менің атам қаншалық түшінікті. сергек баамчыл екендігіне емі көзім жетті. Сені шаң көтменен менен үйлөөгө кудурет жок арзу дебей эптеп колго тийгизүү жагын ойло деген атамның сөзүнүн маанисине эми түшүндүм атамды жетишпегендик қана кысып турганын сездим аяп кеттим үнүм өзүнөн өзү катуу чыгып кетти ата дедим кайнатам мага суроолуу қарады. Сізге қызыңыздың тынып орын алып қалышы керек пе же керек пе экөө тең керек деп ары жағындағы сөзді айта албай буулугуп қалды. калды андай болбойт дедім и анан кандай болот кайнатам көзүнүн ағын шығарып қарап қалды мені қаншалық жемелесе да мақұл элем бирок атамды жамандағанына теріге түштім атам бұл кеше үшін жаман көрүнгөнү менен сырын билген мен үшін Жанағы сөздер ашықша, ұлайықты емес атам мен үшін ұйық, қымбат табиғи. Мені ұшыл жерге чейин жетелеп келген күш та, атамның ақыл екенін баамдабады Атамның сізге қалың бере алмағандығының себебі бар и He, хемне болды. шалбы көрбү аялмет мен окууну бүтөйүн калыңыңызды берем антип мені сооротпо дос дұшман алдында жер қарап қалдым кызын калыңсыз бирөөгө таңып беріптір деген кеп жатам айта беришсин элдин оозуна элек тартпайсыз Сізге акча керек окшойт андай болсо тигине қызыңыз. Қалаған кишиге сатыңыз да алып жей деп ордымнан тұрдым. Қашымда отырған қайненімді қайнағамда кайнагам да жеңем отыр эч кимиси отур дешпеди калыбы булар да кайнатамдын сөзүнө да сөз қатпады. боз үйді оор тынчтык өкімсірді, эшик алдында отурган айымчачка көз жибердим ал отур кайда барасың дегендей ээрдин тиштеп ишарат берди бирок мен ордуман козголуп алгам орунга барып отурушка болбойт боз үй жанындагы кыя жолго түшүп ош жолун карай бет алдым эч ким узатпады бир гана картаң кара ит зериккен абалда борс борс этип эки үч жолу үрүп койду менин кадамым кайраттуу ташталганы менен көңүлүм бөксөргөнсүп баратты Қандайдыр бір қымбат нәрсемді ұнытқандай, жүрегімдің жарымы бөлініп қалғандай бөксөріп бараттым ал тұрсын көңілім бошоп кетті. бирок қандайдыр бір намыс түртіп, артымды карабадым Айылға түнкі саат -да ондо келдім. Үйдегілер тамақ жеп бата кылышып олтурушкан екен. атам мені ойлуу тіктеді да айым чачкана деді. төркүнүнө қалтырдым. а эмне үчүн атасы сараң киши экен калың бербеди деп сизди жамандады ачуум келді да атама тіл тегізбеңіз ал менің атам Сізге қалың еле керек болса, тігіне қызыңыз, қалаған кешіңізге сатыңыз да қалың алып жей бериңиз дедим да де баса бердім атам орнынан ырғып тұрды да бети башымдан жыт дагылады баракелде балам Ушындай намыс намыскөйлүгүңү білгемін маға тіл тийгизбесиңе ишенгенмин ырахмат балам кем болба мені ошо сараң бакалдын алдында жер қаратпапсың да азаматсың Саға разымын ойлобой сүйлөгөн сараңдын жаны кейисин купсызга отургузупсуң да балам Саға екі дүйнө разымын ыраазымын эми башка кыздардан чекесинен чертип танда сүт ичпесем жок сат тиги уйду минбесем жок сат тиги кара качырды арадан жоон топ жылдар өтүп гүлчө районундагы бир мектепте директор болуп иштеп жүргөнүмдө демилгелүү директор аташып фрунзе райондық элге билим берүү бөлүмүнүн башчылыгына дайындашты бул жаңы кызматтын сыр дүйнөсүнө аралашып жанды жанга уруп иштеп жүргөн кезим Июн айында мени ош областық элге билим берүү бөлүмүнүн советине кыздардын мектепке тартылышы тууралуу отчет берүүгө чақырышты. Советті мүчөлөрүнө райондогу жалпыга милдеттүү окуунун аткарылышы айрыкча кыздардын окууга толук тартылбаганынын себептерин айттым Советтің мүчөлөрү бұл авалға разы болушпай баштарын чайкашты маға қату ескерту берішті чынында эле райондун кайсы мектебине барып класстарға кірбеңіз бірден төртүнчү класстарда балдарға қарағанда қыздардың көп отырғанын көрөсүз анан 6 алтынчы класстан тартып 10 класстарда қыздар сейректеп түшөт түшет. бир класстарда такыр эле жоқ болуп калат кеткен сураштырсам қызық фактыларға дуушар болдым. Қайсы бир кішілердің ғана міз, қыз қыз келиндердин да билим төмен. төмөн жең молдолордың үйгітіні ішен ишенишет Ошоның айынан қыздарын бойго жетелек кезінделі, же же болбосо бешиктеги кезинен эле бирөөнүн баласына башын байлып, бел куда болуп коюшат убадаларынын үдөөсүнө чыгуу үчүн 5-6 класстан көздөн далдоолоонун амалын іздешет. ыгы келе қалғанда, жакынкы коңшу райондордогу тууган уруктарында оқыт деген шылтоону айтышат талап кылган учурда түкүнчү орто мектебинде окуп жатат деген жоопту айтышат бул мезгилде партиябыз онунчу классты милдеттүү түрдө бүтүрүү токтомун кабыл алган ошону иш жүзүнө ашыруу үчүн районубуздун мугалимдери айыл кыштактардагы балдардын бирин калтырбай окууга тартышты бирок адамдардын байкашына караганда дале болсо айрым кыздар мектепте толук тартылбай жатканы сезилди айрым ата энелер кыздарынын калыңын кулкундарына тезирээк жөнөтүш үчүн көздөн далдалашат дайыма үй төрүндө коргон ичинде кармашат қыздарды оқыту қиындықты туудургандыктан мен башка амаларга көздөдүм партиянын райондық комитетинин биринчи секретары анатолий павлович ош областтык елге билим берүү бөлүмүнүн башчысы менен кеңешип туруп районубуздун борбору кадамжайга сексен орундук кыздар мектеп интернатын уюштурмак болдық İnternatın imaratın kurduruşu için fırınzaya bağırıp Elge beri Üniversitesi olsunan akça karaca soradım. İmarattı kurup bitirgenimden giyince tekçe aktiflerimiz ayrı kışlaklarına bölündük. Kızların okutbay üyüne karmağan adamlar menen cekeme ceke, betme ve tangime cürgüzdük. Ağır gemisinin içki sırın, maksat niyedin, can düğünüsün ürünüp çıktık. Borker til algıç adamlarına da, düşünü tar gecir kişilerine de joluktuk кайра кайра сүйлөшүп отуруп тил табыштык жибиттик төрт ай бою кежир кишилер менен алышып жүрүп бар болгону кырк сегиз кыз чогулттук сексен орундук мектеп интернаттын талабына жараша мугалимдердин зарыл санын толуктап окутуу тарбиялоо жумушун баштадык кеч күз эле асманда боз булт каалгып муздак шамал согуп турган үстіме плащ киіп алғаны үйге келсем ақтұрпақ айылдық советинин председатели сулайман ака екі эки отырып тұр ал киши менен жақын жакын эле жылуу жумшак учураштык шашпай отуруп чай ичтик маектештик эс алганы сыртка чыгып баратсам айбанда оозу чымчып буылған екі қапты көзім чалды бұл қайдан келген деп қармалап қойдым. бирок қаптың ішіндегіні ажырата албадым күрүч болгондо да ак турпактын деп сулайман илбериңки жооп берди Ханы ким алып келген Біз да үкө үкөм деп сөзін ішенімді баштады сулайман ака Құш қанаты менен ұчып, құйрығы менен ғоныт. сен кара келсеңді келсең да ака сырдаш болып қалдық. ымандай сырымдайсам, сағат сага тилим деп келдим мейли мейли айтып бүтүрүңүзчү анан оозумдан бұл сөз шыққанда шар шығып жатқан сөз қалып саал сал жүрөксүй түштім. үкөм тілімді алсаң көңілімді кір қылбасаң, айтам Саға ошондай үмітті келдім. айта сөзіңізді. Қолын колун жаңсап көрсөтө сүйледі. қыздар интернатында біздің қыз бар елі райкомдун секретары өзі баргандыгынан аерде сіздің қызыңыз жоқ. мен интернатта кімдердің кыздары бар екендігін беш саламдай билем менин кызым болбогону менен бир тууганымдын кызы ошондой десеңиз ооба райкомдун секретары өзү баргандан кийин акам каяша айта албай машинага салып бердик эле туура кылат азыр өкмөт менен партиябыз кыз уландарды онунчу классты милдеттүү түрдө бүтүртүү чарасын иш жүзүнө ашырып жатканын өз көзүңүз менен көрүп турасыз ооба кабарыбыз бар партиябыз ушул чараны баштап эң туура иш кылып жатат Біз дагы колдойбуз колдосоңуз эмне айтканы турасыз ал коюн чөнтөгүнөн түйүнчөктү сууруп мага сунду ме үкөм бұл қалыңның жартысы қалыңған канчага бычылган эле оягын сұрап эмне кыласың үкөм жүзүмүн жэгин да багыбанын сураба жок ачык айтпасаңыз тилиңизди албай қойым ал дагы токтоло калды ыраңы сууй түштү мен айта бер дегенсип жылмайы койдум ал қатқырып күлді да отыз мың сом деді охо хо баасы екен Көвемез. көп емес көп болса бізге не? анан үйге баш киргизиш оңой бекен мен аға ишендире сүйлөдүм эгер сіз чын эле мага ишенип келсеңиз мен да бир азаматтық кылайын Ошен түкә, мен да бирөөгө тилим өтөт деп ага тууган дос душмандарга мактанып калайын мен айтканды аткарасызбы аткарам үкам аткарам Атқара тұрған болсоңуз ақшаны қолына қарматып, мынауы пулды ям анауы айванда жатқан қаптағы күрүчтү ям қайра алып кетесиз эмне үчүн андай тақыр тақыр такыр бі? анда тілімді алғаның қайсы? уят ба мен қағып қояйын дедім. бирок үйге бірінші келген адамды аядым мені жал жал карай берді. сулайман ака бұл талауыма көңілі бир ишенсе ишенбей бір ишенбей ойлы тұрып қалды маға қайра жалдырады жүрүка менин көңүлүмдү оорубасын десең пулды ал жоқ ақсақал уят деген бар сүйлөштүк біздің сөзімізді үйде отуруп құлақ салып тұрған зайыбым бөлмеден шығып келіп сөзгө араласты бұл эмне кылганың сага ишеніп келгеннен кейін сөзүн екі кылбаңыз бұл киши да менен келді, анын үстіне үйге келген ырыскыны кайтарбаңыз күріш керек ағаңыздың шағын сындырбаңыз анан сулайман жылмайып қарады да қауатыр болбай қайта беріңіз сұраншыңыз орындалады укаңыз да баласы аннан көрө жанағы өз айтқан справкасын тезірек алып келіңіз Қа, рахмат келін емі көңілім жайланды құп болот деді да сулайман ака қолтуңдаған бойдон бөлмеден шығып кетті. мен эмне дээримди билбей дал болуп туруп қалдым. Районның көпчілік мектептерінің имараттары жаңы типте салынды Бір ғана жарғотон айылындагы мектептің имараты начар Пақса-дуал менен көтөрүлүп үстіні пычан төшіліп топырақ салынған. Үсті жалпақ, қараған кешеге мектептің имаратына ойт. Райондық атқару комитетінің төрағасы Гүлі каримова менен бұл мектептің имаратын ғантып жаңыртуының амалын кеңештим Гүлі каримова имараттын ескілігіне зээни кейді бирок районубузда акча каражатнын жетишпегендигин мага түшүндүрдү гүлү каримованын айткандарына ынандым бирок мен кандай да болсо жаңы орта мектептин имаратын курууга дилгирленип қалдым. эптеп себеп таап фрунзеге келдим министрдин имаратына кирип кабыл алусын өтүндүм Секретар кыз ичкериге кирип тез эле кайра чыкты кириңиз деди кабыл алуучу бөлмөдө турган күзгүгө каранып чачымды тарап галстугумду оңдодум Өзімді токтоо қармадым. министрдің кабинетіне кердім. ал киши мені жылу қабыл алды Ойыңды кыска сөйлі уақыт аз деді. мен фрунзе районында елге білім беру бөлімінің басшысы болуп иштейм билем айтышқан. Сізге атайын келген себебім біздің жарготон айлындағы мектептің имараты еске. құлағаны тұрат. мектеп сияғы жоқ билем ошол жерге жаңы типтегі мектеп құру керек колдон келсе кыргызстандын бардык айылында эски мектеп турбаса дейсиң бирок ә, сөзүңүздө калет жок бирок эл деген эл да акыры министр мектеп курдурууга макулдугун берди кийинки жылдын август айынын аяк чени болчу райкомдун секретары мени чакырып алды да правда колхозуна жөнө эки үч күндөн кийин комиссия келет козолордун жагдайы менен таанышат экен баргында жол боюндагы арыктардын шақтарын тазалат Ербейген чөптөрүн кетмендетип қырдырып ташта эгер жол чаң болсо суу септир чеканколоо талап қылған талаадағы козолорго дароо адамдарды да аралаткын ар нерсе өз мезгилинде деди мен кабинеттен сыртқа чыктым да үйгө келип иж алтымыш тогуз мотоциклимдин айрым тетиктерин текшерип чыктым бул унаанын жыргалы өзүнчө айрыкча жолго чыккандачы шы, тасма жол ийиктей имерилет канча алыс жол болса да учкан куштан мұрда жетесің. заматта правда колхозуна жетіп келдім. колхоздун конторасына жақындағанымда агроном сабыржан ака күтіп туруптур жүрүңүзчү камилжан тиги жыйырма төрт гектардагы гозолорду көрөлү эгер сиз макул десеңиз 3 4 бешинчи звеноның адамдарын аралатып жиберели деді. сабыржан экөөбүз гозолордун агатына түшіп ұзыннан да туурасынан да аралап көрдік. козолордун өсүүсү жетилиптир эми күчтү боюна чыгарбай косегине бериш үчүн чеканкалоону тездетели экөөбүз келиштик да айтканыбыздай кылып бригаданын үчүнчү төртүнчү бешинчи звеносундагу адамдарды чеканкага салдык калган звенодогулардын үчөө чака көтөрүп суу чачканга киришсе бешөө кетмен алып арык боюндагы чөптөрдү кырышты жол бою тазарып көркүнө чыга түштү эртеси да ушул жумушту уладык үчүнчү күнү кармыштын аянтындагы козону аралап жалбырактарына курт үшкөн түшпөгөнүн карап жүргөм эртең мененки саат он экиден беш он мүнут өтүп калган көчөгө ак волгалар куушуп келип биз жүргөн аянттын тушуна келип токтошту калыбы комиссия менен жүргөн аянттагы козолордун абалын текшере баштады мен алардын жанына басып келдим ал жердеги билгендер мени комиссиянын мүчөлөрүнө тааныштырды өзү эл агартуунун кызматкери болсо

мен бул гана победа колхозу эмес чигит эккен башка колхоздордун ар бир бөлүк аянттарынын сырын билчүмүн токтолбой жооп бердим бул аянттагы козолордун кара кочкулдугу эки күн мурда сугарып артынан азот сепкенбиз азыр берген азыктарыбыз жаккандыктан баарын боюна тартып чайлап жетилип жаткан учуру тиги аянттагы козолордун саргыштыгы жери таштак суусун көп жиберишиптир биз кечээ агроном сауыржан экөөбүз суусун тарттырдык агаттары эртең тоборсуса артынан азот беребиз анан ал козолор чайлап кара кочкулданат козо сырын кайдан жүрүп жакшы билип алгансың деп кайра сурады жаны. мен қарасу районындағы районундагы карл маркс колхозунанмын улуу ата мекендик согуш башталганда 11 жашар бала элем агалар жоо алар аткарып жүргөн иштин жүгү бизге калды козолор арасында агат салдым кош айдадым машак тердим кыскасы чачтан көп иштерди аткардым азаматсың иште чыйралганың чын экен сөзүңдөн байкалып турат деп калпакчаны далымдан таптады ушул күнү өмүрүмдө биринчи жолу алкоо уктум бүгүн айлык маянамды алгамын жумуштан кийин үйгө келип жубайыма кеңештим мына эки сом макул десең жарымын тамағаш аш кийим кечеге жарымын атама берсем атама ақшаны эмне кереги бар үстүндө үйү астында аты турбайбы бизди жаш аялмет дейт али кем өксүгүбүз көп Айтқаныңда қалет жок ырыс ойлосоң ата деген ата уайын көрөр бекенмин деп үмүт менен мені мени экөөбүздүн тең иштегенибизге үч жылдын жүзі болду бир жолу да үйгө чакырып чекесин жылытып тамак ичирбедик же үйге чакырбасак та чай ішіп қойыңыз деп қолына он сом карматпадык жетішіп турса сіздің ақшаңызды аяп жатамбы деп жубайым зиркилдеди қырқырларға кар чачып кыш келатат қуанышбектің үстінде пальтосы жоқ гүлмираның көйнегі да бутунда өтігі да еске атама сөзсүз эле айлықта беріш керек пе күтө тұрар жетишип кетсе майналардан қайрылышарбыз экөөбүз тең иштеп жүрүп анан балдарыбыздын үстү башы жупуну көрүнсө уят эмеспи а балдарыбызды көөнүндөгүдөй кийинтпесек уят а ата энеге кайрылбай койсок эч нерсе эмес экен да сенин көңүлүңө карап жүрүп үч жылдан бери сом бере элекпиз бу орозгер дегениңдин кем өксүгү түгөнбөйт башкасын айтпаганда да экөөбүз баш кошкондогу элге берген тою кудаларга көрсөткөн сыйы құтты болсын айтқан қолы коңшу дос жар ага берген чайы асмандан түшті дейсің бе а киши да ошо дүйнөсүн кысынып жүрүп жыйнаган анын баарын экөөбүздүн урматыбыз үчүн каарыганымда кайрылат деп төгіліп жачылған. сөзүмдүн орундуулугунан жубайым ынанғансып тили байланып қалды бир аздан кийин кайра актанып кирди сараңдыгыман же иштардыгыман акчаңызды аягансыганым жоқ мен деле атама беріп алқышын алсам дейм бирок көр оокат бири кем дүйнө актанбай эле кой өзү билер десем акчаны орду менен жумшабадың залдагы кымбат баалуу гарнитурду эмне үчүн алдык кое турсаң болбойт беле ошонуң ата көңүлүнөн артык беле анын зыяны тийдиби душман көзүнө үй тиричиликке керек биз эмес тиги түмөнбай деле жапырайган үйүнө жаркыратып гарнитур коюп алыптыр ошондон кембизби о ырыс ойлосоң коңшуларга эрегишебизби анте берсек жарылып кетебиз го гарнитурдун зарылчылыгы деле жок кийин жетишкенде сатып алсак деле болмок андан көрө ата энебизди чакырып үстү башына бирдемелерди кийгизип же колуна чай чака карматып койсок алкышын айтып ыраазы болуп калбайт беле үч жылдан бери бир жолу да абалын сурабаганыбыз эмне деген адамгерчилик бизден үмүт этпейт дейсиңби ичинен ушунубузду ойлобойт дейсиңби ойлойт Дағы жақшы сауырды кишилер экен мен алардың орнында болсам, балдарым мен дәсілерді силерди оқытқамын. менен аянаға жетіп қалды, айына отуз сомнан берип тұрғыла деп дууламакмын антүүгө алардың ақысы бар бирок уятту адамдар эмеспи антишпеди тартынышты да жаш орозгер жетишип алсын деп сабыр кылышты Мейлі, акчаңызды атаңызға берсеңіз бериңизчи мен құр дегенде Гүлмираның бутуна өтік сатып алсақ дедим жубайым өтө кысталып макул болду бул ынануу баары бир мага да кыйын сезилди ары ойлонуп бери ойлондум атамын колуна акча карматканымда акиши жаркырап жайнап алаканын жайып алкышын айтат омийин балам кем болбо коммунисттин катарына өтүп кызматың көтөрүлсүн ырыстын иреңине карасам жайнаган жүзү туюкталып үтүрөйө түшүптүр өз бүлөмдүн кабак кашын бүркөлтпөйүн деген ойго келдим ырыс сенің ойыңды тура таптым мейлі. Гүлмираға өтік сатып бер Қыз баланың көөнө кейініп жүргені ұятырақ болады. шарты келсе атама кейінке маянамдан береріз. Жубайымның жүзі жайнай түшті. балдарым эмеспи әнезі балдарын қарады. Ошентіп, бұл сапарда атама баралбай қалдым. калдым сыздадым атам қату бейтап төшөгүнөн тұралбай қалған. калган эртели кеч сұрап тұрағыз көбүнчө апамғана гана жанынан чыкпайт атамдын кашына кимибиз барсак да көзү жашылданып сөз айтқысы келип эриндерин кыбыратып бирдеме атқарам деп ниетине жетпей арманы ичинде кайнаганын байкоо кыйын эмес эле мага имерилбе бабалам билип турам жумушуңан калба анан атам өз тамырын өзү кармайт бүгүн да эмес эртең да эмес азырынча кыйналбай ишиңерге баргыла кечигип сөлтік бол болбогула андан көрө камыңарды көрө бергіла кем өксүүңөрдү даярдагыла кокус көзім жұмылып кетсе шашып калбагыдай жүдөбөгүдөй болгула айтса камил чақыр агаларыңды мен сыртта өздөрүнчө кеңешип турган алибек жәлі жунус акаларымды мойдун инимди ичкери кирүүсүн өтүндүм Барыбыз атамдын жанына келіп жарданып туруп қалдық атам қашын тамдын шыбы тарапка ирмеди апам биле калып атамдын ойын түшүндү ии байкуш тигинисин айтып жатат го жали сандалдын үстүнө чыккында қарының башын теше чап топурагын алгандан кийин кийизге оролгон сүйрүү жыгач кесе чыгат ошону алып түш ичиндегисин көзүмдүн тирүүсүндө балдарыма бөлүп берейин деп жатса керек сыягы деди жали акам башкаларыбызга караганда узун бойлуу моч карылуу адам эле дароо тешени колуна алды да сандалдын үстіне чыгып қарының башын чаба баштады эки үч шилтегенден кийин эле шыбап койгон кесеги түшүп кийизге бір бирдемени сууруп чыкты агаңа бер деди алибек аками көрсөтүп тең бөлүп алгыла менден калган мурас ушул алтынды сактай албадым алибек акам сүйрүү жыгач кеседеги күмүш теңгелерди кийиз үстүнө төктү да бешке бөлө баштады ар кимибизге 28 ден сөлкөбай айтыды. кимибиз жоолукка түйүп кимибиз чөнтөккө салып кимибиз аялыбызга бердик атам ошол дүйнөсүн гана балдарына бөлүп бергенге ниеттенип турган окшойт эми ого бетер тилден калып көкүрөгүн киркирек басып көзү аңтарыла баштады э бапа эмне болуп атасың коркутпачы бизди эриндери берсіп оозу құрғап қалды. кичине су ичириңизчи апам ордунан дар отырып, чоң пиалаға су толтырып келіп, пахта менен оозуна тамызды Атамның эриндери ирмелип ирмелмексен болды. Естен танып баратыптыр ата көзіңізді ачыңызчы Емне болып жатасыз атамдын бетінің нуру качып кумсарып дем алуусу билинбей мурдунун таноолору кыпчылып қалды. айланайын ата чын бізді таштап кетип баратасызбы э ә, койчу деп жатасың ата сізге ыраазыбыз Бізге жұмшаған мейнет түйшіңізді кечиңиз эмне деп жаман жорықты баштап атасың пирим ата жетилсек сизге озур көрсөтөбүз деген ниеті өз бар эле максатыбызга жетпей қалдық. жайдыргычтыр бапылдата чайнаткан буудай наныңызды актай албадык кылган мээнетиңизге ыраазы болуңуз сиздин қайратыңыз, кайратыңыз аталык мээримиңиз о жараткан өмір ушул элеби заматта үй іші ызы чууга өкірік менен бақырыққа толды ыйдын майыны сырына жете түшүнө албаған қоңшыларда да елеңдей басып үйгө көгіріп келішті чыгарманын аяғы каналдың өсіп өнігіші үшін подписация кнопкасын басууну ұнытпаңыздар